негизи бул 58 миллион да жалпысычы. Ошонун 58дин 8 грант, 50сүнүн 25 кредит, 25 грант. Жалпысы ошо 58 болуп эсептелинет. Негизинен бардык эле нерселери бул техникалык каражаттарга арналган. Льготный период 6 жыл 0,75 годовых. Андан башка комиссия за резервирование 0,5%. Калган нерселер менен размер комиссии 0% деп айтылган. Анан негизи аябай эме выгодный кредит биз үчүнчү. Жарымынан көбү грант болуп аткандыктан. Анан биздин азыркы максат 100% электр эсептегичтерди акылдуу эсептегичтерге өткөзүүнү план койгонбуз. Мына жакынкы 3 жылдын ичинде бул бизге чоң эффект бергидей. Мына акыркы эсиңиздерде байгыл часы максимум энергосистема биз кубаттуулукту техникалык шарттар боюнча 5 киловатт, 1 фазны, 8 киловатт, 3 фазны дегенде бул 100 мегаваттка чейин бизге эффект берди да, ошолонсучу. Эсептегичтерди программировать эткенде. Эгер бүт Кыргызстан боюнча ушуну киргизип ала турган болсок, бул жакшы жыйынтык берчүдөй. Рахмат. Саламатсызбы, урматтуу депутаттар, финансы министринин орун басары Рутачков Руслан Сатылганович, урматтуу Алишер Абилдалаевич. Бул боюнча биринчиден финансы министрлиги кепилдигин берип атат. Ал эми бул акча кайтарымдуу. Энергетика тармагы, энергетика министрлиги бизге кайрадан кайтарып берет. Ошол сумманы биз дүйнөлүк банкка кайтарып беребиз. Ал эми бул долбоор боюнча 50 миллион доллар, ошонун 50 миллионун кошумча бизде СЕКА швейцариялыктар 8 миллион кошумча 8 миллион грант берилип атат. 50 миллион доллар боюнча биз уже өткөн, бул макулдашуу кол коюлган, ратификациядан өттү. Ал эми бул 8 миллион евроны кошумча бизге грант катары берилип атат. Ал эми суммасын өзүнчө бөлүнгөнүн ошо биздин энергетика министрлиги жооп берет. Булардын счетчик алмак, счетчик анан трансформаторлор, андан башка дагы бир линиялар бар да ошо. Рахмат. Бул жерде башка кредиттерге караганда бир аз артыкчылыгы 60%дан ашыгы грант болуп аттыр. 40%га жакыны кредит болуп аттыр. Эми алган акча оңой. Сиз айтасыз, мына биз депутаттар колдоп берип атабыз. Бирок ошонун пайдалануусу кандай болот? Эффективдүү пайдаланыш. Бул жерде энергетика министрлиги, сиздер айтып атасыздар, ушул күндө 1 миллион 400 миң абонент бар деп. Анын 200 миңине акылдуу эсептегич коебуз деп. Ошондой эле трансформаторлор. Ошол трансформаторлорду акчаны сиздер алып келип алып туруп, тендерди өзүңүздөр өткөрөсүздөрбү? Тендерге кимдер катышат? И тендердин комиссиясында кимдер болот? Өкмөт мүчөлөрү да катышабы же энергетика министрлиги өзү эле өткөрөбү? И ошондой эле же болбосо бул дүйнөлүк банктын өздөрүнүн сунуштамасында көпчүлүк кредиттерде ошондой, алар өздөрү өткөрүп сиздерге бул кагазда акча боюнча жазылат дагы. Ал жактан келген оборудованиялар, ошол эле акылдуу эсептегичтер, трансформаторлор, алар өздөрү жөнөтүп же болбосо бир жогорку баада келип биздин жалпы кыргыз элине мындай зыяны тийип калбаш керек да, ошол боюнча да кыскача айтып койсоңуз. Бул боюнча тактоо иретинде комиссияны дүйнөлүк банктын требованиясы боюнча жасайбыз. Негизичи алардын эмеси боюнча, шарттары боюнча. Бирок комиссиянын составында биздин адистер болот. Жогорку кеңешти кошкула деген инициатива болсо бул ашыкча болбойт деп эсептейм. Анан могул эми эсептегичтердин биз эсептегичтер болгон требованияны дагы өзгөртүп счетчиктерди арзандатууга баргантабыз. Ушунун алдында ал процедурадан да кылабыз. Дагы счетчиктердин санын 590 миң эмес, андан көбүрөөккө
алсак болот деп банк менен сүйлөштүк. Негизинен жалпы азыркы счетчиктердин керектиги 1,270,000 счетчик керек акылдуу эсептегич. Анын 258,000 азыр анын ичинде эмес, андан бөлөк 1,5 миллион деп атпайбыз дээрлик. Ошонун 258 миллиону турат биздик азырчы. Анан жалпы ошону 2 жыл, 3 жылдын ичинде коюп бардыгын, анан жанагындай системаны толук баягы жарым жартылай кылган нерседен жаман жок экен да. Мына 278 миңди бирок ал результатын көрсөттү да бизге жанагындай максимум энергосистеманын максимумунда бизге эффект берди. Ошону 100% бардыгын өзгөртө турган болсок, анан тариф саясатына дагы туш келет экен да. Калган жактар боюнча СИПтер 350 километр СИП алына турган болгон, 1000 трансформатор алына турган болгон, алардын кое турган жерлери такталган. Ол Бишкек, Чүй областарына коюлбайт. Кечиресиз. Сабырбек Укушевич, сиз башка тармакка дагы өтүп кетип атасыз. Рахмат, кеңири мындай түшүнүктүү болду да негизиненчи. Анан ошого сиздерге сунуш катары, эгерде сиздер кааласаңыздар чындыгында бул биздин комитеттин төрагасынбы же болбосо төрага орун басарларынан дагы комиссияга кошуп койсоңуздар, дагы сиздердин жүзүңүздөр жарыгыраак болот деп ойлойм. Кийинки маселе, бул жерде бул эми электрик энергетика тармагы акчаны алып атасыздар. Ошол бул товар да эмес, сиздердин товарыңыздар. Ар бир керектелүүчүнүн үйүнө жеткирип берип, акчасын алышыңыздар керек. Бул акчаны алгандан кийин азыр жер-жерлерде, райондордо, региондордо эң чоң көйгөйлүү маселе ошол эле трансформатор и акылдуу эсептегичтер. И ошол эле баягы чубалгылар, электр мамычалары ар бир айылда көйгөй. Мисалы айыл өкмөттөрдө, администрацияларда өздөрүнө мындай кайсы бир деңгээлде жүктөп коюп атасыздар. Айыл өкмөттүн бюджети өзү тартыш. Бизде почти 70-80% жакын айыл өкмөттөр дотацияда отурат. Ошол айыл өкмөттөн ар бир айылга бөлүп келгенде ошол эле трансформатор бирден столбаларды бөлүп келгенде алардын акчалары жетпейт. Түздөн түз бул энергетика министрлиги сиздер милдеттүүсүздөр. Себеби акчасын 100% сиздер алып атасыздар. Товарыңыздарды сиздер сатып атасыздар. Ошону саткандан кийин ар бир метр зымына чейин, үйүнө киргенге чейин, мисалы сиздер милдеттүү болосуздар. Ошого ушундай акчалар келгенде эффективдүү пайдаланып, бир сарамжалдуу пайдаланып, арзаныраак алып, ушу комиссиянын негизинде алсаңыздар, сиздерге дагы мындай түйшүк азаят деген ойду айткым келет да. Ошондой эле мисалы бул жерде сиздерде так маалымат барбы? Жалпы Карасуу району Кыргызстандагы эң чоң райондордун бири. 16 айыл өкмөт бар. 500 миңге жакын калкы бар. Ошол ар бир айылдарга, айыл өкмөттөргө кандай бөлүнөт? Ким бөлөт? Мисалы канча трансформатор, канча столба, канча счетчик бөлүнүп атат? Ошол боюнча маалымат берип коюңузчу. Таратылган материалдар да бар болчу. Азыр сизге тактоо иретинде энергохолдингдин төрагасы жооп берет. Сиз жооп бересиз. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар. Кыргызстан улуттук эл тармактар ишканасынын башкы директору Рысбеков Алтынбек. Сиздин сурооңуз боюнча жалпысынан Карасуу РЭСи жөнүндө айта турган болсок, Карасуу району жөнүндө. Карасуу РЭСке бул трансформаторлордун арасынан 30 трансформатор киргизилген. Бул жаңы алмаштыра турган трансформатор. Сиздерге берген маалыматтарды карасаңыздар, 476 трансформатор жаңы коюла турган трансформатор, 524 трансформатор алмаштыра турган трансформатордун количествосун берип атабыз. Бул кубаттуулугун жогорулатуу жөнүндө. Ошонун негизинде Карасуу районуна 30 трансформатор жаңы трансформатор коюлат, андан сырткары 11 трансформатор кубаттуулугу жогорулатат. Бул трансформатор боюнча. Андан сырткары акылдуу эсептегичтер боюнча ала турган болсок, Карасуу РЭСине бир фазалуу акылдуу эсептегичтен 58,302 каралган, 3 фазалуудан 4,891, жалпысынан алып караганда 63,193 штук акылдуу эсептегич жөнүндө сөз болуп атат. Бул маалыматтарды биз бүгүнкү күндүн
керектөөлөрдүн бүгүнкү күндү маселеси катары тактап, даана тактап чыктык. Бул количестволор маалымат катары толуктап кетейин, урматтуу депутаттар. Сиздердин колуңуздарга берилген, бирок трансформаторлор 2024 жылга барып коюлуп баштайт. Ошонун эсебинен 23 жылды кышкы, күзгү кышкы озупудан өткөн маалында кандайдыр бир дагы бир анча-мынча өзгөрүүлөр болушу мүмкүн количество трансформаторлор боюнча. Биз баягы кыштан өткөндөн кийин техникалык эмесине карап туруп дагы ичине өзгөрүү киргизип калышыбыз мүмкүн. Что кийин дагы сөз болуп калбашын алдын эле сиздерге айтып кетейин. Бирок количество общий каралат. Андан сырткары акыл счётчиктер боюнча бул андан өзгөрүү болбойт. Бөлүнгөн боюнча жер-жерлерге ушул боюнча коебуз. Рахмат. Бул бизге маалымат берипсиздер, аны окуп чыктык. Бул эмне себептен кайра суроо атам, мен стенограмма үчүн көбүнчө сиздер кагаз түрүндө башкача бересиздер дагы аткарылышы башкача болуп калат да. Себеби бул жерде ар региондон келген депутаттар, коллегаларыбыз өзүнүн жолугушууларга барганда райондорго ушул боюнча маалымат беребиз. Анан ортодо биз дагы жалганчы болуп калбашыбыз керек. Ошого мүмкүн болсо ар бир жазылган боюнча кемитпей дагы да кошуп жакшыраак бир алдыга жылдырып берсеңиздер. İşinizlerge iyilik, Kuda kalasa ratifikasyonu kolda veriyoruz. Rahmat. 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 Anda giyinki söz maksat bir kanat bir ekmişti. Rahmat. Aysat Ağızıç, salmaslar, umat deputatlar, umat aşılar. Hem ben çoğurda kolega oz aytılıp ketken masalenin göğü ötkün komitette götürüldüle. Orşanı bireyin derimle, kaytalı astan. Birok bu sizler bergen tablitsada görgözülüp turat. Кайсы региондорго, кайсы областьтарга канчадан алмашылып атканы. Анан мен бул жерден эми мындай кыскача эле суроомду берип кетейин. Бул Нарын областы менен Талас областы бул эмне себептен мынчалык количество? Башка областтын баарына кеминде бир минимальный 50-дөн трансформатор алмашат кесер. Муну эмненин негизинде бөлдүңөр муну? Биз биякта мындай Талаш тартыштан жаралган нерсеби? Нарын менен Таласка жокпу? Салмасызбы? Бул боюнча биз трансформаторлорду бөлгөндө ал областтын же количествосуна карап бөлгөн жокпуз. Загруженность боюнча бөлдүк. Биринчиден техникалык жактан ушул биз алмаштырыш керек болгон трансформаторлордун бүгүнкү күндөгү жүктөлүүсү боюнча карадык. Ошого карап туруп детальный ар бир рес боюнча карап чыккан ушундай. Себеби бул Нарын менен Талас областында биз карап чыкканда ал жердеги трансформаторлордун жүктөлүүсү бүгүнкү күндө биздин алган маалымат боюнча ушунча эле трансформаторго керектүү деп эсептелинди. Комиссия курамын чечим негизинде каралып аткан нерсе, э? Биз буну республика боюнча детальный ар бир рестен чогултуп маалыматтарды анан карап туруп бөлдүк бардыгын. Хорошо эми дагы детальный дагы сүйлөшөбүз эметсе. Рахмат, менин суроом бүттү. Анда кийинки сөз Марат Молдоонун иште. Азыр мен мына коллегам айтып кетти го, Талас областы, Нарын области. Эгерде биз барып эртең ушу рестер менен сүйлөшкөндө ушундай болбой калбайбы? Андай маселе жаралбайт. Ар бир рестен өзүнө чогултуп алдык. Ошон үчүн мен бая 24-нчү жылчы коюлчу трансформаторлор анча-мынча өзгөрүшү мүмкүн дегеним кийинки жылга карайбыз. Сорбек кушуш, жаңы менин коллегам Алишер Абдуллаевич жакшы суроо берди, сиз башкача жооп берип койдуңуз да. Мына азыр 50 миллион ратификациядан өттү. Азыр 8 миллион евроны дагы алып атабыз. Муну алыш керек, конечно. Бирок ошол кредиттерди берген сторона азыр алып атпайбы деп чет мамлекеттен. Ошолор кийин диктовать этпейби мынагу? Ошол счётчиктердин баасына кийин товарынан виды берип койбойбу? Ошондой случайлар болгон да мамлекетте да. Мына мынанчо миллион кредит бөлүнүп атат. Силерге мынакей мынча миң трансформатор, мынча сомдон беребиз, пожалуйста, алгыла деп. А уже кол коюлгандан кийин аны албаска да болбой калат да. И дорогие трансформаторы болуп калса, мисалы счетчиктер болобу, кандай эмелер болобу, опоралар болобу, бизге сатып берип койсо товарынан виде. Андай эмеспи? Жок, алардын негизги процедурасын карайбыз. Комиссия түзгөн боюнча карайбыз, уже караш керек эле 50 миллион ратификация болду. Марат Молдонович, кечиресиз, мен уруксат берсеңиз, мен жооп берейин. Бул финанс министрлигине караштуу. Андай болбойт. Себеп дегенде булар акчалай эле берет. Тендердин бардыгын биз өткөзөбүз. Ушу энергетика министрлиги комиссиянын бардыгы өзү түзөт. Өзүлөр өткөзөт. Ушу тендерден аны уткан компанияны ошо доставкасын баягы бардыгын ошолор кылышат. Андай бизге мындай кылгыла, тиңдей кылгыла деп айтышпайт. Бирок ушу процедурасын тендер процедурасын бул деген Дүйнөлүк банктын алкагында болот да.
Бул баягы бизге Кыргызстандын ичинде эмес, бардык дүйнөдөгү компаниялар катышууга болот. Жөө, туура, рахмат. Эми түшүнүктүү болду да, туура айттыңыз, рахмат. Эгер де акчалай келип, биз өзүбүз чече турган болсок, анда проблема жок. Муну колдойбуз, рахмат. Рахмат, анда кийинки сөз Мирлан Самойкожодо. Рахмат, саламатсыздарбы? Негизги кепилдик кимде болот? Кепилдик финансы министрлигинин өзүнө алат. Эгер де биз алабыз, ооба, биз бизге субкредитное соглашение финансы министрлиги менен биздин энергетика министрлиги менен кол коебуз да, келишим түзөбүз. Энергетика министрлиги менен келишимдин негизинде негизги милдет сиздерге жүктөлөт. Ооба, эгер де жоопкерчилик. Биз жооп бергенди финансы министрлиги кепилдигин биз алып атабыз. Бул убакка чейин энергетика тармагында да канча кредит бар? Азыркы убакта 138 миллиард сом. 138 миллиард сом. 138. Качантан бери келе жатат? Бул 90-чу жылдардан бери эле аягынан бери. Төлөнүп келе жатат. Төлөнүп келип жатат, бирок азайып атабы же көбөйүп атабы? Азайганды азайып атат, эми бирок дагы эле керектүү болуп муктаж болуп атабыз да энергетика тармагына. Демек муктаждыктар дагы деле бар да? Муктаждыктар бар үчүн азыр эми кредиттердин алынып атканы бир жагынан карасаң айла жоктун иши, экинчи жагынан карасаң кырдаалга жараша, салтка жараша эмес, шартка жараша болуп атат да, туурабы? Азыр жанагы трансформаторлор боюнча айтып кетпедиңиздерби? Айрым региондордо өздөрү трансформатор алып келип коюп аткандар бар. Ошолорго кандай көмөк көрсөтө аласыздар? Негизи ошолор мындай мыйзамдуубу? Кимдир бирөө трансформатор сатып берсе, аны коюп берүүгө? Бул боюнча министрлик тарабынан дагы чоң иш чаралар жүргүзүп атат бүгүнкү күндө. Сиздин сурооңуз боюнча, себеби бес кооздун трансформаторлор көбөйүп баратат, бирок биз ошонун бардыгын баланска алыш боюнча бүгүнкү күндө жумуш жүргүзүп атабыз. Эгер сиз айткандай трансформаторду алып, андан сырткары опор алган жерлер болуп атат, аларга биз ишинен жардам берип атабыз бүгүнкү күндө дагы. Ишин жасап берип атабыз. Андан кийин бүткөндөн кийин баланска алууга биз толугу менен жардам берип атабыз. Жана жогорудагы Максат Канатбекович айткан нерсе Талас менен Нарында айтып калбадыбы, 22-36. Чындап эле зарылчылык ушунча эле экен трансформатор. Дагы бир жолу айтып кетейин, бул боюнча биз мен системаны общо айта турган болсом, чындыгында система боюнча Кыргызстанда Нарын областы менен Талас областынын энергия системасы эң надежный считается бүгүнкү күндө. Жүктөлүүсү боюнча дагы, схемасы боюнча дагы. Ошон үчүн биз реестрдин ар биринин деталына карап чыгып, ушул количествого токтолдук. Бул миң трансформатор деген сөз бул сөз эмес, что нестин бардык керектөөсүн жабат деген сөз эмес. Болгону бүгүнкү күндөгү миң трансформаторду бөлгөндөгү цифра бул. Андан сырткары дагы керектөөлөрдү биз өзүбүздүн эмебиз менен да алабыз. Демек зарылчылыкка жараша, зарылчылыкка жараша реальный факт менен карап атабыз. Эми абоненттер боюнча жер жерлерде ошо региондордо деги эле бир үйгө жалпак тил менен айтканда канча бөлүнөт, канчадан ашса өчөт акылдуу счетчик? Бүгүнкү күндө бир фазалуу акылдуу эсептегичтер боюнча ала турган болсок, аларга 5 киловатт. Ал эми 3 фазалуу болгондо аларга техникалык шарт берилет. Ошол техникалык шарттын эсебинен канча киловатт берилген болсо ошол боюнча. Ал эми биз маалымат катары биз бүгүнкү күндө ушундай баягы керектөөнүн өскөнүнө байланыштуу, кечки максимумда кыйынчылык болгонуна байланыштуу массалык маалымат каражаттарынан дагы элдерге кайрылып атпайбы үнөмдөө боюнча. Бүгүнкү күнү 3 фазалуу счетчиктерди 10 киловаттыктарды 5 киловаттка чейин час пик маалында түшүрүү иштери жүргүзүлүп атат. А негизи 1 фазалыга 5, 3 фазалууларга техникалык шарттын негизинде. Демек 5 киловатт. 5 киловатт 1 фазалар туура. Жөнөкөй үйлөргө мындайча айтканда. Ушул мисалы катаал шартта жашаган аймактарга кандай болот деп ойлойсуздар? Туура элеби? Деги эле сиздер ошол катаал шартта жашаган, мисалы тоолуу аймактарда жашаган элдердин жашоосу менен таанышсыздарбы?
Bul boyunca biz 5 kilovat degen jalpı respublika boyunca berildi. Andan sırtkarı her bir abonenttir, например, özlerinin gerektiğiyle jogoru olgan uçurlarda biz individualine karap 8 kilovatka çeyin beribiz. Ruksatı berip atabız. Bugünkü günde dağı buyruğuzda çıkkan bul boyunca jumuş alıp barıp atabız. Demek jarandar oşol jergiliktüü jerge kayrılsa 8 kilovatka çeyin köйтүп бере аласыңар. Көйтүп бере алабыз. Болгону дагы бир жолу түшүндүрүү маалымат катары айтып кеттим келип атат да, бүгүнкү күндүн ситуациясы керектөө көп болгондугуна байланыштуу гана кечки максимумдарды үнөмдөңүздөр деген суранычыбыз эле бар. Түшүнүктүү, рахмат. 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 Анда Марат Молдонович текшине кошумчасы бар экен. Сөз жана таптоо ретинде эле меники. Аз жана сыр айтпайсыңар 5 киловатт берип атабыз деп үйлөргө, бир үйгө. Сиз точно 5 киловатт берип атсыңар, берген жоксуңар. Берилип атат 5 киловатт. Жок, кайдан ошон кеме кылып бере аласыңар? Акылдуу. Мисалы үчүн азыр үйлөргө барсаң 220 деп турат го лампочкалар. Скорее всего 220 жок да ошодо. Так дайыма слабый күйүп, айларга барып атпайбы? Анан силер берип отурук деп атсыңар. А эгерде ошол ар бир потребительге жана 220 вольттов деп лампочкага ток ошончо энергия барбаса, анан силер кайдан берип атсыңар? Ушуну силер контролдобойсуңар. Ушуну карасаңар, действительно 220 жана ватта лампочка, ват деп коебуз, ошолор барбайт элге. Кандай дейсиз, жооп берип коюңуз? Бул кубаттуулук боюнча 5 киловатт, ал айтканыбыз туура эле. Эгерде чыңалуу аз болуп, анан ал абонент өзүндө жанагындай жогорулатуучу стабилизатор бирдемени койсо, 5 киловатт ал баары бир фиксировать этет, көтөрүп алсачы. Бирок эгер жанагындай чыңалуу төмөн жерлер болсо, биз адресине барып туруп карап көтөргөнгө аракет кылалы. Жок, мына адресине эмес, мисалы үчүн кыдырып жүрбөдүк, мисалы бир областты алсаң да, ошол жерде почти канча жерге барбадым, алыска айларгачы лампочкалар эптеп эле күйүп турат да. Эгерде жана немелерди сайса, хотя бы отопление, бир эмени, батарейка или что-то еще, да, вообще алар эме болбойт, ысытпайт да. Ушуга просто көңүл буруп коюлачы. Жок, бул бар, эми бул реальный жизнинде бар да. Сиз 5 киловатт берип атам деп атасыз, мен ошону айтып атам. А элдер ошону мына лампочкадан вот это потребление они не берут. 220 лампочкага келиш керек болсо силерде келбейт ошол. Ушуну айтып атам. Ушуну бир карап жакшылап контролдосоңор, берсеңер нормальный бергиле дейли. Бербесеңер өчүрүп койгула. Ушуну айтып отурум мен. Имейте в виду, просто бул. Түшүнүктүү. Рахмат. Рахмат. Анда кийинки сөз Замирбек Дүшалыевичте. Рахмат төрага. Саламатсыңар, урматтуу коллегалар. Алтынбек Дурусбекович, ушул алынган трансформатор Кыргызстанда муктаждыктын канча пайызын түзөт? Бүгүнкү күндө биз азыр расчетту ушул 1000 трансформатор жөнүндө эсептеп чыктык. Бул деген 100% жабат дегенден биз алыспыз. Трансформатор бүгүнкү күндө биз планды түзүп аткан маалда биз өзүбүз акча каражатыбызга байланып бир 400-500 эле трансформаторду алчу мүмкүнчүлүгүбүз менен карап аткан болчук. Ошондо дагы бир 50-60% алмаштыргандай мүмкүнчүлүгүн жапкан эсебибиз бар болчу. Эгер 1000 ала турган болсок, биздин эсебибиз боюнча бул 2021-22 кыштын эсебин учетке алуу менен где-то бир общий алып караганда бир 60-70%га пайызга жетпеген эле керектөөнү жабып атат необходимость боюнча. А мындан ары кийинки жылдарда дагы өсүп отурса, дагы көбүрөөк керек болуп калышы мүмкүн. Эми бул 50-60% деген бул жалган да. Силер эми бул менен 20-30 ашып кетсе 20% чечесиңер да. Эми Карасууга канча бөлүп атабыз дейсиз? Урмат депутаттар, толуктап койсо болобу? Бизде башаягы баланста 25 000 ТП бар да, на балансе биздин распределительсетте. Ошону 1 000 эле болот да, где-то бул 4%. Негизи бул долбоордон тышкары баягы биздин бизнес планга да 23-cü кийинки жылга по стратегии өзүн каражаттан өзүн компаниянын эсебинен дагы закладка болуп атат да, эми в первую очередь жана горящий ТП-ларга да. Мунгу акылдуу учет кандай алып бересиңер абоненттерге? Бекер берилеби? Ооба, бул бекер берилет. Баланс тиги компанияда болот, боттон баштап счетчикке чейин, счетчиктен ары уже абоненттин балансы да внутри домовой. Өзүңөр коюп бересиңер, услуга албайсыңар? Өзүбүз коюп беребиз, услуга албайбыз. Ошо менен баардык маселе чечилет. Буюрса. Салбек Укушевич, мунгу келерки бир жылдарда планыңарда барбы? Мунгу
айылдардагы жан конуштардагы бүт жанагы учуу алгы трансформаторлор өзүңөргөн балансыңар калган боюнча. Сиз айттыңыз. Баланс калуу боюнча бардык региондордо рестердин бардыгына ПЭС-терге дан тапшырмалар берилди. Канча калисто трансформаторду бар экенин тактап атабыз бүгүнкү күндө. И ошондой эле алардын документтери, кандай документтери бар? Биз айыл өкмөттөр менен да чогуу сүйлөшүп атабыз. Ошол баланс калыш боюнча жок дегенде трансформатор турган жердин токтомун чыгарып берүү боюнча жардам берсеңиздер. Состояниясын биз кандай состояниеде болсо агыбалы. Ошол эле абалда комиссионду тактап алабыз дагы, аны кийинки жылдын планында ремонтко киргизип кете беребиз деген чечимди кабыл алып атабыз. Туура эле айтты. Пайыз боюнча айтканда туура эмес айткан жерим жок. Бул бүгүнкү күндө ошол трансформаторлор азыркы айтканда 10% дегенибиз трансформатор жок деген эмес да. Бул трансформаторлорубуз бүгүнкү күндө иштеп атат да. Биз камсыздаганда жагын ошончо пайызга чейин көтөрөбүз деген маанид айтылды. Себеби бүгүнкү күндө биз миң трансформаторсуз жок деле элге свет берип атпайбы? Миңди алсак жаңыланып алчу деген эле маанид айтылды да. Жок эми жанагы канча процент муктаж болот деген сурадым да. Сиз азыр жаңы конуштарды силер баланс калган мыйзам жол бербейт да. Сиз ошону туура эмес жооп берип атасызбы дейм. Жок, министрлик тарабынан бизге тапшырма берилди да, ошон үчүн айтып атам. Эгерде жер трансформатор коюлган жерге токтомдорун чыгарып берсе, трансформатордун абалына кандай болгондугуна карабастан биз ошону алгыла деген бизге тапшырма берилди. Бул боюнча биз тактап иштен жүргүзүп атабыз. Сталба чуалгуларды биргелик да. Сайынбек Дүйшелич, бул эми баягы условно алып атабыз да, баягы биз кооздосо эле ремонт кылбай койбостон ремонт кылып атабыз да, условно өзүбүзгө алып атабыз да. Анын көбүнчө документтери баягы изначальный ценовой стоимость, балансовый стоимость жок болуп атат. Бирок баягы өчүп калган учурларда өзүнүн каражаттан эсебизден баягы ремонт кылып атабыз. Талабек Аскарович, дагы деле түшүнбөй атасыңар да, айыл өкмөттө жаңы көчө ачылды, жаңы конуш эл көчүп барды. Силер аэрге сталба трансформатор кое албайсыңар да, туурабы? Мыйзам жол бербейт да. Мен ошону сурап атам. Мына келечекте планыңарда барбы? Токту силер сатасыңар, товар силердики, туурабы? Бирок эл ошол айыл өкмөт сталбанын трансформатор чуалгыны өзүнүн дотацияда турса дагы өзүнүн бюджетинен алып коюп атат да. Ошону өзүңөр алсаңар деп атам баланска бардыгын. Ошо келечекте планыңарда барбы? Бул боюнча сиз баланс калсаңар деген үчүн мен азыркы сөздү айттык, азыр сиз айтып атканыңыз планыңарда барбы деген сөз болуп атат да. Планда биз 23-тө 24-тө жаңы конуштарга жаңы линия тартып бериш, трансформатор коюш боюнча биздин планда жок. Бүгүнкү күндө мүмкүнчүлүгүбүз жок. А сиз баланс деген үчүн мен баягы баланс калыш боюнча болуп аткан иш чараны айтып бердим да. Рахмат. Рахмат. Сөз Самый Хожа Мирланда. Кечиресиздер, мен дагы бир ирет бир нерсени сурап алайын деп тактоо үчүн. Өткөнкү жумада ушул электр тармагы боюнча стратегиялык план барбы, болсо канча жылдык бар деп сурадык эле. Андан бери үчүнчү жума өтүп атат. Бул боюнча өткөн отурумда бул маселени караганбыз. Биздин баягы 23-жылга чейин стратегия бар болчу. Азыр тиги 1 март беле 1 майга чейин мөөнөт коюлду бизге срок. Ошондо кайра полностью пересмотр кылып чыгабыз буюрса. Демек силердин стратегиялык планыңар 1 жылдыкпы? 23-жылга чейин элеби? Жок, 5 жылдык планыбыз бар болчу. Ал по 23-й год да. 23-жыл включительно. Азыр с учетом новых реалий, жана возобновляемые источники кирип атат, жана башка генерирующий анан реконструкция сетей менен учет калып туруп и рост потребления прогнозно. Ошону мен эске алып туруп, азыр 5 жылга карап атабыз да. Негизи стратегиялык план дегенди биз башкачараак түшүнүп атабыз да. Азыр кирип аткан нерселерди кошумча иретинде кошсо болот ошогочу. Бирок башка өнүгүп аткан өлкөлөрдө стратегиялык пландары 30 жылга чейин, 20 жылга чейин, 40 жылга чейин бар ар бир тармактачы, туурабы? Бизде 1 жылдык болуп атат 23-жылга чейин. Анан ошон үчүн мына азыр Руслан Сатылганович айтып атпайбы, 138 миллиард сом бар деп атат энергетика тармагында дагы кредит, туурабы?
Демек бул көбөйүп атат. Мына бүгүн дагы кредит алып атабыз. Азыр дагы кредит алып атканыбыз. Эми сиздерде стратегиялык план бар болсо, энергетика тармагы дайым эле ушундай кредиттен кредитке өтүп жашай беребизби? Качан ушулардан токтотобуз, же болбосо азаябыз? Моундай бир жетишкендик менен биздин мамлекет энергетика тармагында бир жетишкендикке жетебиз деген бир ойду айтпай атпайсыздарбы? Биз ошону сурагыбыз келип, биз ошону билгибиз келип атат. Биз эле эмес, бүтүн эл билгиси келип атат. Бул боюнча эми сиздер айтып атасыздар 23 жылга чейин, мартка чейин эми кайра кылалы деп. Мына 22 жылды жашап бүтүп атабыз, 15 эле күн калды. Стратегический план азыр негизи туура айтасыз, корректировка болуп атат. Азыр 28 ноябрда токтом чыккан министрлик кабинетинен. Биздин баягы жалпы карзыбызды капитализация боюнча ошол 3 жылга бөлүндү да, 3 жылда полностью карздарыбыз капитализация болуп, эмиссия акция өтөт да. Ошол эле учурда ушул высвобожденный баягы каражаттар на развитие кетет. Бул сөздүн баары мындай шалаакылыктын сөзү, ачык эле айтып коюшубуз керек да. Биз эми унчукпай эле коелу десек, кайра улам улам бир нерседен бир нерсе чыгып кетип атат да. Энергетика тармагында өзү тыкыйган план болушу керек болчу да. Ошол пландын негизинде иштесек, деги эле мамлекеттик деңгээлде ушул нерселер калыбына келсе жакшы болот эле. Стратегиялык план бар болсо, бүгүн Эшмат келип өзүнүн планын баштайт, эртең Эшмат кызматтан кетет, Ташмат келет, Ташмат өзүнүкүн баштайт. Бизде план боло турган болсо, Эшмат келеби, Ташмат келеби, ошол пландын негизинде өнүктүрүп өстүрүп кете берсек, ошондо бир өнүгү болмок деген эле ойду айткыбыз келип атат чындап айтканда. Руслан мырза, деги эле ушул кредит боюнча Кыргызстанда, биздин өлкөдө, биздин мамлекетте кайсы тармактар көп кредит алат? Кайсы тармакта көп мындай ушул кредиттик жол менен келе атат? Мирлан мырза, бул боюнча биз 93 жылдан бери азыркыга чейин бир 12 миллиардга жакын кредит жана грант алганбыз. Анын ичинен азыр 8 миллиардга жакын же 7,5 миллиардга жакын бул кредит. Көпчүлүктүн ушу ири тармагы бул болсо транспорт тармагы жана энергетика тармагы болуп саналат. Транспорт жана энергетика тармагы болуп саналат, э? Демек биздин өлкөнү, биздин мамлекетти карызга батырып аткан, ачык эле айтышыбыз керек да, транспорт жана энергетика тармагы батырып атат да карызга, туурабы? Ушинтип айтсак болобу мындай? Карызга көбүрөөк грант алып аткан, кредит алып аткан ушу эки тармак. Мирлан мырза туура айтасыз, азыр ушу эң негизги ушу кредиттердин баардыгы энергетика жана транспорт тармагына алып атабыз. Бирок өзүңүз билгендей баягы тариф өтө кичинекей, ошол үчүн энергетика тармагы ушу бул акчага муктаж болуп атат да. Туура, тариф өтө кичинекей, бирок мынакей отурушат, баарыбыз отурабыз, бул сиздерге эле милдеттүү эмес. Биз баягы сиздерге эле катуу айтып аткандай ойлонбоңуздар, бул ар бирибизге, бизге дагы. Негизи планыбыз болсо, элге түшүндүрүп айтсак, бизде моундай болуп атат. Мынакей азыр айтып аткандай элечи, бизде ушул энергетика тармагында карызыбыз моунча болуп баратат, жылдан жылга өсүп баратат, кредитти алып атабыз, бирок кайра эле биз төлөйбүз, урматтуу эл, сиз төлөйсүз деп айтып түшүндүрүп ушундай иштерди кылсак, мындай кичине ордубуздан жылмакпыз да. Биз айтып атпаймынбы, 5 жылдан 5 жылга, шайлоодон шайлоого чейин эле жашап атабыз чындап айтканда. Планыбыз жок. Ким келсе ал өзүнүн билгенин чалат, чалмакенин чалып атат, дагы деле чалып атышат. Бул нерсе менен биздин мамлекетти дагы туңгуюкка апарып кептейт. Ошон үчүн энергетика тармагы болобу, транспорт тармагы болобу, маданият тармагы болобу, кайсыл тармак болбосун план болушу керек. Мамлекеттин өзүнүн өнүгүү стратегиялык планы да болуш керек. Биз ошол нерсени бүгүнкү күнгө чейин, мына мен баягы өнтөн бери эле какшап айтып келатам ар бир тармак боюнча. Бир алып келип көрсөтүп берип койгулачы жок дегенде 2 жылдык планыңарды десек, же 2 жылдык планыңар жок болуп атат да. Мирлан мырза, кошумча бир айтып койсом, азыр энергетика тармагынын өкүлчүлүгү айтты эле бул капитализация боюнча. Чындыгында азыр энергетика тармагы финансы министрлигинин алдында карыздары чоң. Бирок ушул капитализация дегени биз баягы финансы министрлиги ушул акцияларды сатып өзү баягы энергетика тармагын прибылга өткөзүш керекпиз да.
пайда алып келгендей. Ошол үчүн байкы сырттагы компаниялар ушуларга атайын келип, биз ушул финансы министрлиги капитализация кирип башкаруу боюнча энергетика тармагы менен финанс министрлиги да башкаргандай болуш керекпиз да. Себеп дегенде финансы жагынан сиз билесиз, биз сөзсүз башкарабыз. Ушуну келечекте пайда алып келүүгө ушул компанияны үмүттөбүз. Руслан мырза, мына эң жакшы нерсени айттыңыз. Негизги чийини ошол жерде да, түйүнү э. Эми ошого ким тоскоолдук кылып атат? Эмне тоскоолдук кылып атат? Ошо стратегия деп биз бирден-бирден эметип атабыз. 2023 жылга бир 11 миллиардка жакын ушундай биз өзүбүз акцияларды алып, финанс министри жагынан ушу бир акционер катары капитализацияга кирип атабыз. Мындай пландар бар. Азыр энергетика министрлиги менен сүйлөшүүлөр жүргүзүлүп атат. Жыйынтыгын биз анан өзүнчө айтып беребиз. Жарайт, ушундай бир жакшы бир жаңыча жол менен мындай бир өнүктүрүү боюнча багыттарыбызды коюп иштесек баарыбызга эле жакшы болот эле, өлкөбүз үчүн жакшы болот эле. Рахмат. Рахмат. Толук топтосом болобу? Рахмат. Ким кошумча? Мирлан мырзага. Бизде министрлик комитетинин чечими келген. 2035 жылга чейинки стратегияны иштеп тап, сиздерге 23 жылдын 1 майына чейин алып келип сиздердин карооңуздарга коебуз аны. Качан? Январда? 1 майга чейин срок коюлган. Хорошо. Рахмат, анда кийинки сөз Сейитбек Алмазбековичте. Рахмат төрага, саламатсыздар урматтуу депутаттар, урматтуу катышуучулар. Мен могу цифровизация боюнча бияктан проекттерди карадым, жактырат да, негизи керек, анткени бияктан жанакы технический потери болот, ошону азайтыш керек. Мен муну колдойм, анан кийин мен бияктан сурайм эле, цифровизация болгондон кийин бияктан интернет керек болот, туурабы? Ошо интернет керек болгондон кийин провайдер ким болот биякта? Кайсы компания болот? Же бул тендер боюнча болобу, кандай болот? Интернетке эки, минимум эки провайдер тандалат. Негизинен булар багы GSM менен бериле турган счетчиктер болот. Негизги сбор PLC менен без интернете чогулат базага чи. И USB-де базага бир эле GSM менен берилет да. Эмне расходторду азайтыш үчүн жасалган бул. Негизи мен көргөм да, мындай бул кандай нерсе, бул кандай негизи кылынат да? Ошонун кийинен кээ бирде булар көп акча алып коюшат да мындачы ушу цифровизацияга. Мен бияктан эмнени эле суранат элем, бул каражаттарды жакшы эффективдүү контролдөш керек да. А негизи бул нерсени мен колдойм. Рахмат. Рахмат. Рахмат, урматтуу депутаттар, анда кимде сөздөр бар? Суроолор барбы? Анда мен бир суроо берип койсом, мына алып аткан могу гранттар да көпчүлүк бөлүгү ушул бүгүнкү күндө ошо консультациялык кызматтарга кетип калат да. Бул боюнча эмне айтасыз? Ким жооп берет бул боюнча? Азыр Талас Карыш жооп берип койсун. Ооба, сөз түрдө бул баягы дүйнөлүк банктын тендер правиласы менен аткарылат. Ошол жакта консультант закупщик сөз тандалат. Ал консультант закупщик баягы тоже конкурстун түрүндө тандап алынат претенденттин арасынан. Ошон баягы гранты деп атпайбыз, ошонун ичинде акчадан эми канча составит баягы уже конкурс, конкуренция пока. Өзүңүз билесиз да, көпчүлүгүн ошолор эле алып коет да. Кандай ушул мына каражаттын вообще силерге кереги барбы? Мисалы, канчалык деңгээлде кереги бар? Кайрыла берет, кайрыла алып коет да мындай. Көбүнчө консультант закупщик ошолор тандалат. Эми бул булардын өзүлөрүнүн ошондой требованиеси бар да, бүт эле банктарда. Жок, негизи туура эмес да мында. Ушул жагын да урматтуу депутаттар караш керек да. Бүт эле кайра берет, кайра алып коет өздөрү эле. Тиги жака, бул жака консультанттарга деп атып эле. Жок, азыр эле айтмакчы, акча бизге келет, Минфинге түшөт. Жок, жок. Сиз жооп бериңиз ушул боюнча. Консультация боюнча булардын 3 миллион доллар экен, бала гранттын эсебинен алышат экен. 3 миллион болсо 58 миллион алып атабыз, 58 миллиондун 3 миллион. Бул деген 5% да болбойт. Биз деген мурда башка долбоор менен келгенде
biz 10% çeyin deyip deputatlar özler aytışkan 10% çeyin alıla deyip. Ama bunun 5% da köp bolup. Kança alar? Bir konsultantta aytıngızçı, aylık kança bir konsultant? Aylıktarın bilbeyt kim hazır? Aytıngızçı. Energetika ministerliği. Ne bilveziner be, mındaşı bir kança aylık alışın bir konsultantın mı? 70-80% başkaları kayra alıp koydu. Cana 3 milyon içinde bu külçayet konsultasyon uslugalar, abuçeniye, IT programmalar, anan eksploatasyon rasxotlar var da, IT teknoloji. Bir meyren aytınız çık ana, kança. Kança. Общий жалпы 3 миллион доллар. Жоқ, жалпының керегі жоқ. Мен бір консультанттың айлығын сұрап отырмын. Примерно. Бияқ кеме конкурсмен шығады, ну, где-то. Бұға шейінде болып жүрген де, бұл бірінші жолы ғана талатқан жоқсың. В пределах где-то 1 миллион доллар. 3 миллион доллар. Расходтар. 58-нің ішінен 1 миллионға шейін кісі. Не консультация берді олар, ошо. Тем более ошол жақтан Семенный банк өздері қояды, бұлардың бәрін. Туралы? Қайырлы беріп, қайырлы алатпайды өздері. Жоқ, бұл грант, бұл грантовый часть, так, кредитный часть емес. Өшін өздеріңер қылсаңар болғой, жоқ, бізде жоқ ұшындай консультант. Ем бұлардың правиласы ұшындай көн, международный консультант. Бұл деген бұлдай. Негізі көп та бұл. 3 миллион доллардан башқа дейбей беште кейін. Жоқ, 3 миллион доллардың ішінде, 3 миллион доллар толығыменен аларға кетпейді. 3 миллион доллардың ішінде олады. Это 5%, да? Азыр. Мына муктуңуздар да урматтуу депутаттарымдан кандай кылышат булар? Анан бул мамлекет кандай жоопкерчилик алат? Милдеттемелер бул гранттык макулдашууларды негизинде. Биз кепилдик алабыз. Кандай кепилдиктер? Ошол боюнча бир кепилдик өзүн убагында төлөсөңүз. Ооба, өз убагында төлөп беребиз деген. Бул деген кепилдик өкмөт финансы министрлиги. Finansi ministerliği bağırdık hükmüyüttün. Bu degen bizim Kırgızstan'dan gepildiğin bütçenin kodeksinin alkağında bir silah alalımız. Finansi ministerliği. Allah şunday. 58 milyon için normal neyle? Ben de başka soru yok. Hürmatlı deputat. Ayşe Abdullayç. Hoş mu çağınız var mı? Rahmat. Azat Akozuyuç. Hazır. Öte jakşı nüansı belgilep kettiniz de. Бул эми жалпы эле бир эле энергетика тармагына эмес. Кыргызстан боюнча келген кредиттердин, гранттардын автору 90% сизсиз да, Руслан Сатылганович. Туура айтасыз, биз бардыгын 100% кредитти алганы финансы министрлиги жооп берет. Финансы министрлиги бул финансылык агент болуп саналат ушу биздин Кыргызстан боюнчачы. Рахмат. Анан эми бул азыр 58 миллиондон 3 миллион консультанттарга деп берилип атат. Негизги азыркы биз мен берейин деген суроо ошол консультант эмне иш кылат? А бул жактан жооп берип атат. IT тармагына дагы эмнени деп атат? Ошондой темаларды кылып атат. Ошол негизи керекпи өзү бизге? Биздин түшүнүк боюнча бул дүйнөлүк банкта дагы ал жерде дагы взяточниктер, коррупционерлер бар экен да, бул культурный жол менен өзүнүн долясын кармап калып болуп атат да. 5%дан 10%га чейин. Туурабы? Жок, жок, андай жок. Алар өзүлөрү мисалы макул, жок болсо, эгерде 50 миллион доллар берген болсо, ошол консультанттын бир заключениясынын негизинде биздин мамлекетке пайда болдубу? Алишер Абдуллаевич, мен кошумча айтып коём ушул боюнча. Бул жана консультант деп болгону менен кечиресиз, мен финансы министринен сурап атам, себеби бул боюнча белгилүү болду. Аз финансы министри эме Руслан Сатылганович, сиз мындай токтолуп койсоңуз, себеби бул сиздин күндүгө жумушуңуз кредит алуу да? Сиздикичи, только эле кредит алуу. Анан ушул консультанттар менен ушундай ой келип атат. Может, ошо министрликтер менен ошол дүйнөлүк банктын ортомчулары бир определённый керек болсо, булар жеке компаниялар болсо керек бул консультанттар. Жок, жок, жеке компаниялар эмес, булар өзүлөрү тандап алат. Мисалы, бул 3 миллион деп с учётом налогов деп жазылып атат. Бул да бизге налогторду бизге төлөйт. Андан кийин бул товар, работа, консультационные услуги деп мен бул боюнча билбейт экем кайсы неме кайка кетеринчи, бирок кыскача булар деген мисалы тендер өткөзүп атканда Руслан Сатылганович, түшүндүм. Сиз
Мындан кийинкиге дагы да ошо дүйнөлүк банк менен сүйлөшкөндө сиз айтыптасыз өздөрү тандап алат деп. Конечно, өздөрүнүн өздөрүнө караштуу жеке компанияларды тандап алат да. Бул деген сөз кайсы бир убакта бизде дагы 10% деген бир сөз болгон. Тендер болобу, башка болобу 10% азыркы күнгө чейин ошол термин колдонуп келип атат. Ал дүйнөлүк банктын бизге берген насыясы 30 жыл 40 жылдык насыясынын долясы ошол 3 сиз айтып атасыз. Мурда 10%га чейин болот. Азыр эми 5%га түшүрдүк деп. Бул явно эле бул эч кандай жумуш жасабайт алар. Эми кантип эле ошол жерде отурган сырттагы мамлекеттеги эксперттер биздин жөнөкөй энергетикага келип туруп консультация берет. Алишер мырза, бул боюнча мен тактап берейинчи, себеп дегенде энергетика тармагын. Мисалы биз башка бир долбоорду айтсам, мисалы Кореяны азыр жаңы инфекционная больница курушат, ошол жерге да булар 10%га чейин консультационный услугаларды кошуп атат. Анын себеби булар адистерди тияктан бизде жаңы оборудование өзлөрү алып келеткен, Кореянын жаңы оборудованиясын, ошолорду адистерин алып келеткен. О биздин адистерибизди, медика адистерибизди үйрөтөт экен, ошонун баардыгына кетет экен. Макул, аны айтып атпайбы эми? Сиз дагы айтып атасыз да, бул жерде IT тармагына биздин адистерди окутат деп. Биздин эмне, биздин энергетиктерди алып келип трансформатор орнотконго же өшөтчү койгонго окутабы? А ошону билбесе эмне кылып отурат энергетиктер? Биздин монтёрлор. Бардыгы дайын эле нерсе да, бул явно эле алардын долясы болуп атат бул. Мен кошумчалансам болобу? А, кошумчалап койсоңуз. Сиздер туура эмес түшүнүп калдыңыздар. Бул жана консультация десе эле отуруп алып эле айлык ала бергендер эмес. Бул Билинг, Анаскада деген программаларды киргизет буларчы. Ал кымбат нерселер. Жок, 3 миллион деген жокпун. Ошонун 3 миллиондун ичинде Билинг, Анаскада, же Билинг, же Скада киргизет. Бүт жанагыл. Төлөгөндө мисалы үчүн, эме менен терминал менен төлөсө автоматтык түрдө балансына түшүрүп ошол системаны киргизген үчүн ошондой программа кетет да бул. Программа сатып алынат буга. Жок, эми Скада деп мен энергетика баягы тармагын жакшы билбей экен, бирок ушул Скада деп атат, ушуларга керек ко деп атам, себеп дегенде үйрөтүш керек ко депчи. Бир мүнөт, э? Руслан. Руслан Сатылганович, сиз кепилдик болуп атасыз. Сиз ар бир тыйынды көзөмөлдөшүңүз керек. Сиз эртең төлөй турган сиз. Бул жерде азыркы күндө энергетика министрлигине, финансы министрлиги, өкмөт сиздер гарант болуп атасыздар. А ошондой эле эртеңки бул акчаны кайра кайтарганда сиздер аркылуу основной жоопкерчилик биздин карапайым калкта турат да. Ар бирибиздин, сиздин, менин, жалпы ушул жерде отургандарыбыздын. Биз төлөбөсөк бизден кийинки муун биздин балдарыбыз төлөйт буну. Туурабы? Ошон үчүн ар бир тыйынды сиз контролдошуңуз керек. Анан азыр сиз финансистсиз. А булар аткаруучулар, булар энергетик. Даяр алып келип берген акчаны иштетет. Ошого ар бир тыйыны кандай кеткен сиз контролдоп берип коюшуңуз керек да. Анда рахмат, кийинки сөз Марат Молдонович. Че, аз мен тактап алайык чындап эле. Что-то кызыктай болуп калды. Могу эме, вообще вот этот консультация она нужна же, да? Айтпайсың эми, силер айтып. Консультация, конечно, нужна. Вот этот биллинг система программа киргенден кийин обучение өтөт. Кандай дедиңиз, кайра кайталап койсоңуз, койдум. Программа алсатып алынгандан кийин биздин персоналды обучение кылыш керек агачы. Обучение деп. Обучение консультация деп эсептелет булачы. Ошо менен иште жана 3 миллион доллардын ичинде. Ооба, анын ичинде. Мындан тышкары могу система АСКУЭ бул IT технология бул ушундай нерсе экен, бул все время обновление требует да. Анан бул жагынан биздин көп адистер көп билбей атат. Кайсы системаны тандалышы, кайсынсы биздин система ылайыктуу энергосистема. Могу билингден бул бизден на основе 1С бул боюнча жаңы система консультациялар керек. Түшүнүктүү. Азыр силер жана берилген вопросту оңдоп келеатсыңар да, ушуну четко эле жаңы мынгу эме Самый Кожо аябай туура айтты. Вот проекты да жана эме план, стратегический план кылбайсыңар да, топсоңор айтып атпайбы бул. Эми ошо стратегический планын ичинде ушу 58 миллион деле кириш керек болчу да, биз мончону алсак, мамынча аз бир мүнөткө мамынча кылсак,
Бул акчадан биз кийим мынчо пайда көрөбүз, мынчо окта кутулабыз да, 30 лет, 40 лет кутулабыз. Анан ошонун ичинен 3 миллион сомду жанагы эме алып атса 3 миллион долларды. И ошонун ичинде мондай консультация болот, айтып койбойт билеңер, көп убакыт албайчы. А так туура эле бар. А вы только гарантию даете за эти деньги. Эти деньги будет платить как хочет, не хочет этот Министерство энергетики. Шундай да, туурабы? Ооба, туурабы. А почему же жөнөк өзүбүз менен түшүндүрүп коюп? Марат Молдонович. Марат Молдонович, урматтуу. Рахмат, эки сөз Максат Бекмамбетович. Кошумча кылып коёюн мен да. Так тойретинде. Негизи мындай бир көчөгөнүн артында бир нерсе тургандай да бул жердечи. Анан анда бул эми жанагы жогоруда айтылып кетти цифровизация депчи. Биздин цифровизация министрлиги менен андай эмне иш алып барылат? Если ушул баягы сиздер айткандай бул жаңы технология, жаңы нерсе болсо цифровизация министрлиги бизди именно ушундайлар менен сиздерди мындай бир камсыз кылып туруу максатында иш алып барыш керек эле да. Алар менен иштер жүрүп атабы? Же каждый раз эле же биздин эле специалисттер эмне улам бир окутканды унутуп калып эле кандайдыр бир мындай бир эме боло беребү? Сурооңузга рахмат. Бул алар цифровизация бул мисалы үчүн документ оборот жана биз берген техникалык шарттарды дистанционно ала турган кылып ушул сыяктуу нерселерди ошолор аркылуу жасалат. Жок, вот именно мен ошону сурап атам да. Цифровизация министрлиги биздики ошол мындай бир электрондоштурулган нерсе сиз айткандай эле нерселерди кылып берүү шарт түзүп бериш керек да. Не только бул өзүнүн тиги сондо эмес, жеке эле бардык сиздер менен чогуу мындай биргеликте иштеш керек да буларчы. Спецификациясы башка да бунунчу. Бул узкая специализация учет электроэнергии ошонун автоматташтыруу жагына каралган нерсе бул. А тигил цифровизация министрлиги болсо ал документ оборот боюнча ички иштер мына кат алмашуу ошол сыяктуу анан элдер кайрылганда жок Максат Канатбекович уруксат болсо мен түшүндүрүп берейин. Бул системаны койдуруш үчүнчү аягына чейин койдуруш керек да. Мин цифровизация берген бербей бир долбоордо аягына чейин жеткириш керекпиз. Ошол үчүн аягына чейин жеткизиш үчүн ушул тармакка 3 миллион өзүнчө бир консультационный услуги деп атат, ошого кошумча берилип атат. Андан башка 8 миллион биз келип атпайбыз, 8 миллион доллар менен келип атабыз. Буга чейин 50 миллион эле доллар деп айтышкан. Биз ага карабай финанс министрлиги, энергетика министрлиги менен чогуу кайрадан кайрылганбыз Дүйнөлүк банкка. 3 миллион алып атасыңар. Бизге кошумча бергиле 25 миллион грант болсо 25 миллион кредит болуп атат. Бизге акча жетпейт, дагы бергиле деп, ошондо булар кайрадан карап туруп 8 миллион кошумча бизге грант катары берилип атат. Анда бул мисалы макул бүгүнкү кетти, консультация эмесин услугасын алды. Бирок эртең дагы бир проект келип, дагы бир ушундай бир кредиттик дагы ушундай жакшы шартта түзүлүп калса 25 мисалы 75 деп атабызбы мисалы анда дагы деле ушул консультант алыш керек болуп калабы кайра алыш керек болуп калат да кайра жок бул деген муктаждык керек болсо биякачы мисалы сиз туура айтып атасыз баягы биз счетчикле алабыз трансформатор алабыз андан башка бизге консультация керекпи кереги жокпу бирок асквое деп атат ушул асквоены аягына чейин жеткизиш үчүн бул долбоорду бүтүрүш үчүн бул 3 миллион ушул консультационный услугаларга алып атышат. Анда биздеги цифровизация министрлиги бул сиздерге шарт түзүп бербесе бул вопросту урматтуу депутаттар көтөрүшүз керек. Бул ушул именно цифровизация министрлиги ушул ишти алып барыш керек да сиздергечи. Жок, сиз өзүңүз айтпадыңызбы ушул мындай бир мындай электрондоштурулган деп цифровизация министрлиги ошону алып барат да. Цифровизация министрлиги бул жана калк менен кайрылууларын автоматташтыруу баягы контакт эле жок обращение жалобтор менен ошондой болсо а бул электр энергиясын эсептөө боюнча болуп атпайбы бул счетчик менен оплата биллинг ошол болуп атат түшүндүрө алдымбы сиз жакшы түшүндүрө албай атасыз ошон үчүн балким мына электр энергияны төлөө бул башка кыскасы мындай азизович мындай да урматтуу депутаттар цифровизация министрлиги жеке эле электр тармагы же жеке эле жанагы кагаз сонун менен эмес бул керек болсо жанагы таксинин дагы түшө турган нерселердин баарын мамлекеттин ичинде эмне маселе болсо ошонун баарына мындай бир жаңы технологияларды алып кирип биздин кыргыз элине шарт түзүүчү орган ансы кандай сиздер ошолор менен иштебегендики мага чоң вопрос болуп атат болду эми кыскача түшүндүм вязкасын түшүндүм рахмат рахмат кийинки сөз нурлан самбекожодо
көп болуп кетти окшойт. Урматтуу Сабырбек Кушуш, сизди биз түшүнүп атабыз. Сиз мындай күлүп айтып атпайсызбы бизде деген бул блинк система деген бар депчи, туурабы? Ошого кетип атат деп блинк дегенди биз түшүнбөй калчудай түр көрсөтүп атпайсызбы? Мындайда блинкиңер эмне, скадыңар эмне, аны карапайым эл түшүнбөйт. Сиздер ошолорго жалпак тил менен эле айтып түшүндүрүп коюшуңуз керек. Мен ошону, биз ошону эле сурап атабыз мына жерде. Блинк деген эмне? Ошону айтыңызчы. Мен азыр Google'dan да карап атам, бардык жагынан карап атам. Мен сиз жооп бербесеңиз, мен жооп берейин азыр. Азыр мен түшүндүрүп берем силерге. Askuya деген автоматтык түрдө маалыматты чогултат. Ар бир эсептегичтен жарым саат сайын чогултуп турат маалыматты. Башындагы эсептегич бирөө ошол жака таратып аткан урдап атабы, урдап атпайбы баланс чыгарып турат. Бул Askuya. Ошол келгенден кийин канча бир айда канча киловатт ар бир абонент жаккандыгын эсептеп туруп счет чыгарган бул биллинг деп коет аны. Ошону без провод. Энергосбытча без провод, без счет. Ошо Askuya'нын өйдөнкү тепкичи бул биллинг болот, ба эсептегичти эсептеп, мисалы үчүн терминалдан төлөгөндөн кийин автоматтык түрдө эме сайттан карасаңыз өзүңүздүн балансыңызга акча түшүп калып атат. Ошол биллинг бул. Түшүнүктүү. Эми ушул сыяктуу нерселерди биз азыр тереңдесек, азыр дагы терминдерге кирсек, бир токо чейин отурабыз да. Ооба, эми негизги маалыматтардын баары эле алынды го, бирок көзөмөлдү жана айтып кетпедиби, Руслан Сатылганович айтты го, биз кепилдикти биз алабыз дедиңиз. Туурабы? Кандай кепилдик аласыз деп Марат Молдонович сураса, айттыңыздар, биз ошол жака убагынан кечиктирбей төлөп берүү кепилдигин алабыз дедиңиздер, э? Туурабы? Биз андан башка дагы могу кепилдикти сурагыбыз келет да. Мен жана биринчи кепилдикти ким алат дегеним, ушул акчалар келген могу гранттар, кредиттер максаттуу, эффективдүү пайдаланышы боюнча, анын аткарылышы боюнча кепилдикти ким алат деген дагы суроо бар да. Бул элдин акчасы да. Элдин акчасы да бул. Ушуну ким алат кепилдикти? Эртең муну деген счетный палата текшерет, счетный палатанын жыйынтыгы боюнча сиздерге киргизилет. Жыл сайын ушу билесиз. Эми эсептөө палатасы, эми Руслан мырза, эсептөө палатасы. Мен мурунку отурумубуздагы нерсени айтып берейин, эсиңизге салып. Эсептөө палатасы дагы, СМБ дагы, ички иштер министри дагы, прокуратура дагы колдорунан эчтеке келбей тетиги жактагы Таштанды талаасындагы 22 миллион еврону ошол сиз айтып аткан эсептөө палатасы баш аягын таппай 8 жылдан бери ушул акыбалга алып келген да. Эртең дагы биздин алып аткан кредиттерибиз ушундай болуп бармак басты, көз кыстымдын арасында калып калбайбы деген ой да. Эл кайра эле карызга батып мамлекеттин карызынын үстүнө карыз көбөйө бербейби деген ой да. Бизде азыр тиги эсептеп көрүш керек, анан кандай болуш керек деген мындай кепилдик алган киши жок да. Ооба, сиздер алат экенсиздер кепилдикти. Бирөөлөр үчүн алат экенсиздер. Убагында биздин өлкө сиздин карызды төлөп берет деп алат экенсиздер, туурабы? А бирок биздин элге болгон кепилдик кайда? Эй, ушунча кредит алып атабыз. Эртең кайра ушул энергетика тармагы моундай өндүрүш менен же болсо моундай нерсе менен моонтип төлөдү, бул акчадан төлөдү деп ала турган кепилдик жок болуп калгандыгы бул өтө жаман нерсе да. Биз ушул нерседен улам келатабыз да артыбызга кетип. Мирлан мырза, туура айтасыз. Чындыгында биз эффективдүү жана натыйжалуу максаттуу колдонуш керекпиз. Ал эми ушул акчаны албаса булардын потерясы канча азыр? Бир 20% жакын, э? Аны байкы электронный счетчик койбосок болбойт. Себеп дегенде потерияны жоготуш керекпиз. Азайтыш керекпиз. Ушуну пайда келтирүүш үчүн бирдеме кылыш керекпиз. Ошого биз муктаж болуп ушул акчага булар барып атат. Андан башка трансформатор жетишпейт. Өзүңүз билесиз, бул деген электроэнергия эмне? Бул товар да. Товарды сатыш керек. Спрос бар. Бирок биз сата албай атат энергетика тармагы. Себеп дегенде арзан тариф акчасын таба албай атат. Ошол үчүн бул трансформаторду салып туруп ушул энергетика тармагын булар сатыш керек. Товарды сатыш керекпиз.
Эми ошону жанагы планы болсо, элге түшүндүрүштөрү болсо, туурабы, э? Бардыгы мындай системдүү иштесе, ушул нерседен чыкса болот да. Мен биз ошол эле нерсени айталы деп атабыз. Мунакай 3 жумадан бери эле ушуну айтып келе жатабыз. Ай, ушундай кылсак болот эле жок дегенде көрсөтүп коюлачы. Макул эми, рахмат, ийгилик. Рахмат, анда кийинки сөз Амирбек Дүшалы иште. Руслан Сатылганович, сиз аябай жоопкерчиликтүү жумушта экенсиз да. Келген кредиттердин бардыгын өз тараптан кетет экен да. Сиз ушул ар бир кредит алганда кыжалат болосузбу? Мен алып атканда мисалы кээде кредиттердин бардыгы келет, долбоорлор келет, кээде каршы чыгам. Кээ бир долбоорлорго себеп дегенде кээ бирлер жөн эле акча кетип калат да, жөн эле долбоорго мындай алабыз, тиңдей алабыз деп акча көрүнбөйт. Анан биз бир фактор бар. Бул биринчиден бул экономикага мындай мультипликативдик эффект бериш керек да. Бир сом алдыкпы, бир сомдон 3 сом ушу экономикага алып келиш керек. Ушундай долбоорлорду биз колдош керекпиз. Анан баякы максаттуу жана эффективдүү бул деген бул эсептөө палатасы бар. Сиздер барсыз, сиздер менен чогуу ушулардын баардын караш керекпиз. Азыр кепилдикти ким алат десе, министрлик биз алабыз деп атасыңар да. Кепилдикти силер аласыңарбы же эл алабы? Кепилдикти билесиз, эми бюджет кайяктан келет, баарыңыздар билесиз, ошол үчүн. Жок, жана таң 3-4 жыл айттыңыз да. Кепилдикти биз алып атабыз деп. Силер аласыңарбы, эл алабы? Финансы министрлиги алып атат. Себеп дегенде финансы министрлигинин бюджет деген ушул миллиарддаган кредиттерди ушул кутулукча силер иштейсиңер жерде. Биз иштеп атабыз ошону. Кандай кылыш керек? Реструктуризация боюнча да иштеп атабыз. Конверсия долг баягы Германия бизге 14,9 миллион евро бизге баягы кечти. Мына кечет бул ушул акчаны биз ГИКке берсек, бул 14,9 миллион евро бизге кечиктет. Ошол үчүн ушундай ыкма менен да иштеп атабыз. Руслан Сатылганович, азыр 3 миллиону 55 миллиону калып атат дейм, 3 миллион тияга кетип атат. Анан кандай болот возврат десек, максаттуу пайдаланабыз десек, жок эми мен энергетиканы түшүнбөйт экен деп атасыз. Ушундай кредит алып атканда баарын мындай териштирип койсоңуз жакшы болот да. Азыр жооп бере албай атасыз да, туурабы? Бир боюнча 55 миллион алып атабыз, кайтарганыбыз 25 миллион эле евро. Ой, доллар. 25 миллион доллар. Калгандары грант катары берилет. Туура эми өзүбүздү алдап атабыз. Ал жерде мисалы үчүн чет мамлекет кредит бергенде, урматтуу төрага, алардын өзүнүн саясаты бар да. Мынча миллионду биз ушунча адам жумуш менен камсыз кылабыз. Мынча работник бизден барып иштейт деп. Булар саясаты ушундай, бирок мындай бизге аз көрүнө берет, бирок барганда баары 5-6% барып калат. Ошону сизден сураныш да, эми өтө эле бир жоопкерчиликтүү иште экенсиз. Ушул ар бир кредит келгенде кайсы тармакка кетет, ошону бир карап, жоопкерчиликтер максаттуу пайдаланабы, пайдаланбайбы, ошону эми баары элдин үстүнө түшөт да. Эл жоопкерчилик бул дачы. Сиз министрлик бизди деп атасыз, бирок муну биздин балдарыбыз, неберелерибиз төлөйт. Туура айтып атам, азыр мына сиз айтып атасыз, Алтынбек Дурусбекович айтты да, жана акылдуу учетчиктердин баардыгы бекер коюлат. Туурабы? Эми ондон акча келбейт да бизге. Трансформаторлор бекер коюлат. Кантип, канча жылда ушул 55 миллион канча жылда кайтат? Актайбы? Актайбы ушул? Актаганын айтып сурап атасыз да, э? Эми 38 жылга деп атат, эми 38 жылдын ичинде кайтарат го деген үмүттөмүн. 38 жыл. Анан баягы потеря деп атабыз, ушу потерясында кыскартат. Андан башка трансформатор деп электр энергияны сатышат деген үмүттөмүн. Жоопкерчиликти эми алып атасыз да, кудай буюрса 38 жыл сиз иштейсиз да, буюрса. Кудай кааласа, Алла Таала билет ошо. Рахмат. Болду, урматтуу депутаттар. Сөз барбы дагы? Суроо барбы? Бүттүбү? Эми мен айтып коеюн мына Сабыр окуш берди, аябай мындай түшүндүрө албай атат да, аягынан биягынан эч нерсе кыла албайт. Бул киши айта албай атат да. Себеби акчаны ким берсе ошол диктовать этет да. Ошондо эле айтып койбойсуңбу кыска эле жарым сааттан бери? Теги жагынан түшүндүрөм дейсиз, бул жагынан болбой атат. Айтпайсызбы? Тигилерден акча алышыбыз керек. Акча алгандан кийин ошолор диктовать этет да, туурабы? Өздөрүнүн консультанттарын берет, өздөрү каалагандай жана кылат анан.
bir dönem tekinde anamındaydı öyle. Kıskara ayet koysanız bulmakta. Urmatu deputatlar anda. Soru bütlük şey değil anda. Çeçim dolborunu okup koysam anda. Komite tümünkünde çeçimge geldi. 3 milyon akşı dolarına dolbordu kolda üçün Kırgız Respublikası'nın cana birlikte Nonord'un Tarastık Fondu'nun karajatlarının administratörü Katar iş alıp arıcı il aralık rekonstruksiyonu cana Önüktürü Bank'ın il aralık Önüktürü Asasasyası'nın ortasındaki elektroenergetika sektörünün modernizasyonu cana Türk'tü Önüktürü dolborun karjılığı cönünde granttık makuldaşının dolboru caktırılsın. Bu çeçimde köçürmesi Kırgız Respublikası'nın Enerjika Ministerliğine yönetilsin. Dolbordun çeçim dolbordun doğuş koyayım, urmatuu deputatlar, doğuş beriñizder. Makul, karşı, jok, çeçim kabul alındı. Karşı bürö var. Ha, karşı bürö. Çeçim kabul alındı, atalgan mesele boyunca çakırgandar, bara berseñizder bolot. Ha, prosedura boyunca Alişer Abilayevich, söz sizde. Rahmat. Урматтуу Руслан Сатылганович. Акыбалды көрдүңүз, урматтуу энергетика министрлиги. Бул жерде депутаттар эми айласыздан ушул бул жакты карасаң, элди ойлоп, сиздердин дагы мына алып келген көпчүлүк мындай түшүнбөсө дагы эми айласыздан колдоп берип атабыз да. Сураныч, мындан кийин кайсы министрликке кредит алсаңыздар дагы ушундай бир проекттер боло турган болсо, бир так-так кылып анан болушунча ушул кошумча акчаларды кыскартканга бир аракет кылып койсоңуздар деген сунуш да сиздерге. Рахмат. Рахмат. Марат Молдонович. Неме? Могу эмени биз айластан эмес туура эле колдоп берип атырык. Просто силер туура кылып турушуну айтып келишиңер керек да, азыр министр финансов өзүнүн кепилдигин кылып атат. Министр жана энергетика силер ушуга чётко-чётко эле жазып келсеңер будан кийин. Көп сөз болуп кетти азыр мына жерде. Коомчулукта туура эмес түшүнүп калат. А так кредит керек. Энергетика коопсуздук бар бизде. Ошодон чыгышыбыз керек. Ошол 58 миллиондун канчасы эффективдүү иштейт, качан кутулабыз дегенде мындай иштер жазылат деп бүт бар эле туура эле колдош керек муну. Бул кредитти алып беришибиз керек. Только будан кийин дайындап келе чётко. Сиз өтө көп күлүп атасыз да бүгүнчү. Мисалы мына айтып кетти коллегалар. Сиз төлөбөйсүз. Сиз ал 38 жылдан кийин кайда болосуз ким билет? Туурабы? Эл төлөйт. Чотасы элдин мойнуна түшөт. Ошон үчүн давайте мындай кредит алганда мындай ойлонуп алгыла мындай кийинкиде. Анда урматтуу депутаттар, анда экинчи маселеге карап өтсөк. Экинчи маселе бул электр станциялар ачык акционердик коомунун жана Кыргызстан улуттук электр тармагы ачык акционердик коомунун жаңы акцияларды чыгарууга макулдук берүү жөнүндө. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин 2022 жылдын 29 июндагы номер 338 токтомунун аталышы жөнүндө 78 кечиресиздер. Демилгеч Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин отун энергетикалык комплекс жер казынасын пайдалануу жана энергия саясаты боюнча комитеттин баяндамачы Кыргыз Республикасынын энергетика министринин орун басары Султанбеков Сабырбек Укушевич. Кайра сөз сизде. Канча убакыт жетиштүү болот сизге? 3 мүнөт жетет. 3 мүнөт, да? Андан баштасы берсеңиз. Урматтуу депутаттар, энергокомпанияларды реструктуризациялоонун алкагында 2022 жылдын августунда бириккен энергокомпаниялар Кыргыз Республикасынын юстиция министрлигинде кайра каттоодон өтүп күбөлүк алышты. Ошондой эле кайра уюштурууга байланыштуу жаңы акцияларды чыгаруу жол жоболорун аяктоо менен финанс рыногун көзөмөлдөө жана жөнгө салуу чөйрөсүндөгү ыйгарым укуктуу органдын каттоосунан өтүштү. Акцияларды конвертациялоодо Кыргыз Республикасынын мыйзамдарынын талаптарын сактоо жана бардык акционерлердин үлүшүн өзгөртүүсүз сактоого мүмкүндүк берген атайын коэффициентти пайдалануу менен фонд каттоо жоопкерчиликтен коому көз карандысыз брокердик компаниясы тарабынан жүргүзүлгөн. Ошентип кошулганга чейин мамлекеттин үлүшү электр станциялары ачык акционердик коомунда 93.66% болгон. Улуттук энергохолдинг 80.49%, соцфонд 13.17%. Жана Бишкек жылуулук тармагы ачык акционердик коомунда электр станциялары ачык акционердик коомунда 93.97%. Улуттук энергохолдинг анын ичинде 80.76%.
социалдық фонд 13.21%. Болсо, кошулгандан кийинкиси улут жалпысы 93.76%. Анын ичинде улуттук энергохолдинг 80.57%, соцфонд 13.19% түздү. Мамлекеттик үлүштүн көбөйүүсү жокко чыгарылган миноритардык акциялардын эсебинен болду. Жана акцияларды кошуу жана чыгаруу процесстеринде эч кандай тиешеси жок. Кыргызстан улуттук электр тармактары ачык акционердик коомунда жана бөлүштүрүүчү компанияларда мамлекеттин үлүштү кошулганга чейин 93.65% түзгөн. Анын ичинде улуттук энергохолдингдин үлүшү 80.49%, соцфонд 13.16%. Кошулгандан кийинкиси 93.65% бойдон калды. Мында Кыргызстан улуттук электр тармактар жана бөлүштүрүүчү энергокомпаниялары мамлекеттин үлүшү 93.72% жеткен эместигин Жогорку Кеңештин 2022 жылдын 29 июнундагы номер 378-7 электр станциялары ачык акционердик коому жана Кыргызстан улуттук электр тармактары ачык акционердик коомунун жаңы акцияларын чыгарууга макулдук берүү жөнүндө токтомунда көрсөтүлгөнүн белгилей кетебиз. Бул маселенин себептерин аныктоо үчүн улуттук энергохолдинг тарабынан Кыргыз Республикасынын экономика министрлигине караштуу мамлекеттик мүлктү башкаруу боюнча фондко кат жөнөтүлгөн жана 2022 жылдын 18 июлунда мамлекеттик мүлктү башкаруу боюнча фондтон мамлекеттин үлүшү 93.72% түзгөн Кыргыз Энерго ачык акционердик коомунун акционерлеринин реестринен 2001 жылдын 1 январына карата фонд каттоо жоопкерчиликтен коому тарабынан берилген жаңылыш көчүрмөнүн натыйжасында көрсөтүлгөндүгү жөнүндө маалымат алынган. Чындыгында Кыргыз Энерго ачык Кыргыз Энерго акционердик коомунун мамлекеттик үлүшү 93.65% түзгөндүгүн билдиребиз. Рахмат. Рахмат. Анда суроо көтсөк, биринчи сөз Алишер Абиллаевичке. Рахмат төрага. Сабырбек Окушевич, сиз кеңири токтолуп кеттиңиз бул боюнча. Эмне түрткү болду? Бул 2001 жылдан баштап 20 жыл аралыгында ушул эле бир эле ушул эле үлүштөр боюнча иштеп келген. 20 жылдын аралыгында эмне себептен кайрадан ушул кайрадан катты өткөзүп кайра бөлүштүрүп атасыздар? Улсат бересиңер, улуттук холдинг. Кыскача эле жооп берип койсоңуз. Байгазиев эми бул эми 2001 жылы разгосударствление болуп реорганизация болуп Кыргыз Энерго 7 компанияга бөлүнүп кеткен. Анын ичинен 4 бөлүштүрүүчү компания, 1 национальный электросеть болгондо и ошол эле учурда электрический станция, теплосеть болуп бөлүнүп кеткен. Азыр быйыл 22 жылы реформанын алкагында 4 бөлүштүрүүчү компания НЭС Кыргызстанга кошулду. Бишкек жылдык тармактар электрический станция акционер коомуна кошулду. Ошондуктан бул акционерлер акциялары как эмиссия өттү да. Муну мен маалымат менен эмнени билдирип атабыз? В целом мындай сохранение болду да. Баягы миноритарийда гостун гос долясы ошол эле боюнча сакталды. Рахмат. 20 жыл аралыгында бир дагы министр же болбосо бир эле бир гана жетекчи ушул боюнча кызыккан эмеспи? Буга чейин эми ошондой иштеп келди. Кийинки жылдарда эле баягы энергетиканы реформа кылабыз деп. Буга эмне себептен болду? Бөлүштүрүүчү компаниялар менен башка компаниялардын мындай займа увязка болбой калды да, координация. Азыр мунун баары бир колдо болуп, бир башкарууда болуп, мындай оптималдуу башкаруу болот деп ошол себеп менен бириктирилди да. Рахмат. Бул жерде энергетика тармагында эң чоң, эң көп акча оборот болот да, айланат. Көп кредит аласыздар, кайрадан элден сатып аласыздар, баягы шаймандарга жумшайсыздар. Оборот көп. Бирок сиздердин маалыматыңыздар боюнча бул жерде мамлекеттик үлүшү Кыргызстан улуттук электр тармагы 93.72% түзүп атат. 93.72%дан 93.165%га
фонд госрегистр ЖЧКсы тарабынан берилген жаңылыш көчүрмөнүн натыйжасында көрсөтүп аткан болсо, ошол эле ортолуктагы айырма 0.10%, 0.07% болуп айырма чыгып атат да. Бул боюнча маалыматыңыздар бар да. 20 жыл аралыгында ушул мен азыр белгилеп кеткен 0.07% кимдин балансында турду? Ошол 0.07% ким дивиденд катары алып атты? Кимдин акциясы болду? Биякта айырма мурунку боюнча улуттук холдингтин пайызы 80-52% болчу. Азыркыда электростанцияда азыркысы 80-57 0.05 кошулуп атат да пайызы. Кыргызстан улуттук тармак боюнча без изменения кеткен. Общий суммарный 93-65. Бияктан эми активдер өткөндө бая в ходе деятельности жыл сайын бая миноритарийлер өзүнүн акциясын сатканда, ошондо компаниялар сатып алганда, бирок убагында регистрация өтпөй калган себептен да. Талайбек Аскарович, азыркы мен айтып аткан 0.07% чындыгында эч жерде катталбай жок болуп жүргөнбү же мен жалган айтып атамбы? Бул ортодо эми аягын таппай калдык да, бая кайсы миноритариядан алып кайсыга кеткени. Бул тети 2000 башындакы ошон документти такталбай калды да. Жакшы. Урматтуу Талайбек Аскарович, эми ушундай чоң бир энергия холдингинин жетекчиси 0.07% таппай калдык деп отурган өтө өкүнүчтүү да, өтө уят иш. Ким жасаган буну? Коэффициентин ким түзгөн? Калькуляциясын ким түзгөн? Ким бөлүштүрүп берген? Эми акыры бул жерде 100% эле нерсе эмес го, силер миллиарддан эсептеп айтасыңарбы? 100% эле бөлүштүрүп келгенде чыга турган нерсе го. Жок, Алишер Абдуллаевич, бияк мындай да холдинг 16 жыл түзүлгөн, а могу акциянын кармаганы фондо регистр компаниясы баягы отслеживать келгенде, анан ошолор справочно баягы жакшы таптап бербей калды. Фонд регистр ЖЧКсы бул жеке тараппы? Ошондо сиздер эсептеп көрдүңүзбү 2016 жылы болгон болсо энергия холдинг. Андан бери деле уже 7 жыл өтүп атат. 6 жыл толук. Ушул күнгө эсептедиңиздерби? Эгерде 0.07% эч жерде жок каттабай жүргөн болсоңор, мамлекетке канча зыян болду? Саны такталдыбы? Бияктан жок, бияк мамлекетке зыян болгон жок. Улуттук тармактын холдингтин биздин акциябыз наоборот 0.05% көбөйүп атат. Юридический баягы миноритарий жактан жоготуп алып атат да. Просто бул мурунку жылдарда кимден алынган ошол белгисиз болуп атат. Талайбек Аскарович, бул жерде ошол жеке тарап калькуляцияны чыгарып, ошол фирма сиздерге аныктап берип аткан болсо, булга чейин териштирүү болду, ким жоопкер, акыры бирөө жоопкер болуш керекпи? Сиз таппай аткан болсоңуз, сиз издеп көрдүңүзбү? Каяктан издедиңиз? Каякта жүрөт экен бул 0.07%? Биз эми фондо регистрге кайрылдык, ал жактан баягы аннулирование болгондой деп атат да миноритарийлер, то есть баягы отказ кылыпчы өзүнөн, ошондой баягы справочно берди да. Бирок ким конкретно аннулирование кылганы мындай так маалымат жок болуп атат бизде. Урматтуу төрага Азат Акозович, бул жерде көңүл бура турган маселе да. Бул жерде жалпы энергетика министрлиги келип биз билбей калыптыз, таппай атабыз дегени бул чоң шек жаратат да.
Эмне дешти билбейсин. Дана жазылып турат. Мен кече ар бирин карап чыктым, калькуляциясын кошуп карасам, ортодо 0,07% жок. Кайра-кайра эсептеп көрдүм. Жок. Анан эми ачыгында азыр моюнга алып отчат, таппай калдык депчи. Билбейм эмне кылышты. Эми ошону азыр булар териштирүү жүргүзүү десек, биз мамлекетке зыяны жок дейт. Эми бул жерде жок, биякта эми акционерлердин маселеси болот па? Биздин госкомпаниялардын акциябыз толук турат биздики. Биз башка бирөөнүн долясын отвечать эте албайбыз да. Бул фонд регистр, он регистрирует баягы биржа сыяктуу ошол акцияларды. Ошолордон баягы аннулирование болуп, ошон үчүн жоготуу болуп атат да. Биз госкомпания бизге мында кошулган жок, колунке и убывание болгон жок. Баягы миноритарийлердин долясы болуп атат да. Бул жерде энергетика министрлиги Марат Молдонович, мындай да. Жалпы энергетика министрлиги кыргыз өкмөтүнө карайбы? Үлүшү 100% силердикиби? Ооба. Я. Да. Анан эмнени айтып атат бул киши, бул акционерлерге кеткен деп? Жок, госкомпаниялардын 100 үлүшү миндерге карайт. А бул миноритарий, бул мындан сырткары болуп атат да. Бул биздин гос доля эмес, бул частный лицалардыкы, юридический какой-то лица, миноритарий деп коёт да. Жалпы Кыргызстан боюнча канча жеке жактар бар? Канча пайызын түзөт? Мурункусу боюнча, маалымат боюнча 6,31% юридикалык жана физикалык тараптардын үлүшү болчу. Мурункусу боюнча азыркы перевыпуск болгондон кийин 6,25% болуп төмөндөдү алардын пайызы. Урматтуу жетекчилер, мен бириңиздердин дагы жообуңуздарды канааттандырганыбы түшүнгөн жокмун. Мен сунуш киргизет элем, Атагөзөйч, сиз дагы өзүңүздүн оюңузду айтсаңыз, бул жерде тактап кете турган болсо чоң жоопкерчилик турат бул жерде. Азыр бардыгыбыздын башыбызды айландырып атат, бул жеке тараптыкы, биз аларга кийлигише албайбыз деп. Бул жерде дана жазылып турбайбы? Ошол убагында 20 жыл мурдагы ошол бир жеке ЖЧКнын чыгарган анализинин негизинде иштеп келишкен. 20 жыл аралыгында ушул 0,07% акция кимдин эсебинде жүргөн, ким дивиденд алып жүргөн, кандай болгон, кайсы бир деңгээлде эми жоопкерчилик болуш керек да, суммасын эсептеп чыгыш керек. Анан азыр мен түшүнбөдүм буларга. Рахмат. Кийинки сөз Марат Молдонович. Бугу азыр мынгу 0,07% боюнча кошумча маалымат мен сунуш киргизем. Тактап ушуну алып келип бергиле эмкиде, анан кийин талкуулайк. Эмесе азыр действительно 0,07% куда уходит, чьи деньги, же бирөө жөнүнө чөнтөгүнө кетип атырбы, силер де билбейсиңер, бизди ушуну тактап келеле, кошумча маалымат кылып эмкиде алып келсеңер кийинкиде. Анда карап көрөбүз. Рахмат эми урматтуу депутаттарына, кайбуатастар, даярданып келдиңиз, кайра даярданбай келесиңер да. Азыр бул жерде мамлекеттин үлүшү азайып кетип атпайбы? Алар өзүңөр билбейт, жазылып турбайбы бул жерде? Кандайча көбөйүп атат? Кайсын таппай калдың? Азыр эмнен таппай калдың анда? Хорошо. Жарым саттан издеп атасыңар да. Частныйлар жоголуп, ошонун үлүшүн биз алып атабыз. 0,07% дедиңиз. Гос доля кошулуп атат. Ал кайында, кайтып түшүндүрүп бербейсиз анда? Өзүңөр таппай атпайсыңарбы? Айтып кетпедим, могу 80, мына станциянынкы мурун 80 %52% болсо, азыр 80 %57% болот. Көбөйгөн жөн болуп атат. Ортодон чыкпай атат. Анда урматтуу депутаттар, анда мен сунуштуу добуш коеюн. Марат Молдонович, сунушун добушка коем, чтобы кийинкиде даярданып, ошол ортодогу жетпей аткан 0,07%пи? Ошол боюнча тактап алып келгиле. Анда урматтуу депутаттар, экинчи маселе боюнча добуш коем, кийинкиге калтыруу боюнча. Добуш бериңиздер, макул, каршы жок. Келгендер бара берсеңиздер болот. Анда урматтуу депутаттар, анда биринчи маселеге өтсөк. Биринчи маселе бул Кыргыз Республикасынын мунай газ тармагынын абалы жана күйүүчү майлоочу материалдарга баалар жөнүндө
Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин 2021 жылдын 31 мартындагы номер 4484 токтомунун аткарылышы боюнча демилгечи Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин отун энергетикалык комплекс жер казынасын пайдалануу жана өнөр жай саясаты боюнча комитети баяндамачы Кыргыз Республикасынын энергетика министринин орун басары Султанбеков Сабрек Окушович. Сөз сизде. Канча вакыт? Мага 3 мүнөт, анан бул жерде кошумча катары антимонополиялык агенттиктин директоруна да сөз бериш керек болот баалар боюнча. Сөзсүз сиз баштаңыз. Мага 3 мүнөт берсеңиздер. Макул, баштай бериңиз. Кыргыз Республикасындагы мунай газ тармагындагы абалы жана күйүүчү, майлоочу материалдарга баалар жөнүндө Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин 2021 жылдын 31 мартындагы номер 4484 6 токтомунун аткарылышы боюнча Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин отун энергетикалык комплекс жер казынасын пайдаланууча саясат комитетине маалымат. Отун энергетикалык комплекс жер казынасы пайдалануу жана өнөр жай саясаты боюнча комитет кечип коюңуздар. Кыргыз Республикасынын өкмөтү менен Россия Федерациясынын өкмөтүнүн стратегиялык кызматташтыкты өнүктүрүүдө эки мамлекеттин узак мөөнөттүү кызыкчылыктарын эске алып, ошондой эле мунай жана мунай өнүмдөрүн берүү жагында өз ара пайдалануу кызматташтыкты тереңдетүү кызыкчылыгына таянып, Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 2016 жылдын 7 октябрындагы 535 токтому менен бекитилген бул макулдашуунун алкагында кыргыз тарап жыл сайын республиканын чийки мунайга жана мунай өнүмдөрүнө болгон ички керектөөлөрүнө ылайык мунайдын жана мунай өнүмдөрүн бензин, дизель отун, реактивдүү кыймылдаткыч отун индикативдик балансын Россия тарапка өзүнүн сунуштарын берет. Талаптардын компетенттүү органдардын товарлардын ички керектөөсүнүн көлөмүн жана номенклатурасын Кыргыз Республикасынын экономикасынын өсүшүн эске алган келерки жылдагы календарлык жылга индикативдик баланстарды бекитүү аркылуу макулдашылат. Кыргыз Республикасынын энергетика министрлиги 2022 жылдын 21 ноябрындагы катын негизинде мунайдын жана мунай өнүмдөрүнүн төмөндөгүдөй көлөмүнө кол коюп макулдашууга жөнөткөн: чийки мунай 50,000 тонна, автомобиль бензини 460,000 тонна, дизель отуну 485,000 тонна, реактивдүү кыймылдаткыч отуну 150,000 тонна. Баалар боюнча монополияга каршы агенттик директору маалымат берип койсо. Рахмат, анда сөз сизде. Саламатсыздарбы, урматтуу эл өкүлдөрү, монополияга каршы кызматынын төрагасы Таялак Кеңешбай Доскулович. Негизинен жана баш докладта белгиленгенден биздин керектөөбүз 1,500,000 чейин. Бул баардыгын кошкондо жана Разбивкасын айтты, дистоплива, авиа, анын ичинен бензин группасы ошолорду кошкондо. Биздин негизги ишкерлерибиз бул жерде Орский нефтин кайра иштетүүчү заводдон, Ангарский нефтин кайра иштетүүчү заводдон, анан жана Баш нефт, Омск нефт иштетүүчү кайра заводдордон бензиндерди ташыйт. Бүгүнкү күндө рынокто бир негизинен 12 мындай ишкерлер иш алып барат, анын ичинен 5 негизинен ири компаниялар. Ошонун ичинен 3 компания бул монопольдук деңгээлге ээ. Бул Газпром нефт Азия компаниясы, Альфа Ойл деп жанагы компаниясы, анан Кыргыз нефти продукт. Бул жана Роснефть деген марка менен иш кылып аткан, анан баягы Кызыл Петролиум да. Ушулар монопольдук деңгээлге ээ. Ошондуктан биз буларды тыгыз көзөмөлдөп, ДСП режимде маалыматтарды алып, канчадан келип атат, кандай үстөк кошулуп атат, негиздүү ошол жактарына көңүл бөлүп турабыз. Албетте рынок социалдык маанилүү ушул товарлардын тизмегине кирет, 92 менен дистоплива. Ошон үчүн тыкыр көзөмөлдөп турабыз да. Ал эми баалардын өзгөрүшү боюнча келсек, жалпысынан былтыр жылга салыштырмалуу ушул эки видди айтайын, социалдык маанилүү. Ушул былтыркы декабрь айына салыштырмалуу бензиндин баасы туруктуу, ошондой эле деңгээлде. Ал эми дистоплива 28,4% өсүп кетти. Себеби дегенде биз алып аткан тараптан дүң баалар өстү. Акыркы мезгилде нефт рыногунда дагы кырдаалдар тез тез өзгөрүлүп 100 долларга чейин чыгып, бүгүнкү күндө барреллине 80 доллардын тегерегинде. Биз Россиядан алып келгенде бензинди мисал келтирейин, 3 сомдон жолуна
Ал эми акциз салыгы 5 сомго чейин 4 сом 80 тиендан. Ал эми НДС жана жанагы 2% салыктар бир 7 сомго чейин да. Ошондо бул чыгымдардын өзү эле бир 15-16 сомун түзөт. Андан сырткары буларды биз өзүңүздөр билесиздер, март айынан тартып министрлик кабинет тарабынан сыртка чыгарбоо боюнча чечим чыккан. Экспортка тыюу салуу боюнча алдагы таасирин берди. Биз жана пошлинасы салабыз, анын таасири 1,5 сом да. Андан сырткары ири компанияларга биз сунуш берип затраттардын 2 сом 30'dan 2 сом 50 тиенге чейин кыскарттырдык. Ошонун таасири менен биз мен толук кандуу айта алам 4,5-5 сомго чейин ылдыйраак кармап атабыз. Ошол эле убакта башка мамлекеттерден да талдоо жүргүзүп атабыз, кандай болуп атат абал. Бүгүнкү күндө бизде орточо баасы 92 эле айтайын. 60-61 сом, 58 сомдон баштап башка региондору жогору. Ал эми Россияда 62 сом, Белоруссияда 78 сом, бүгүнкү күндө маалымат күнүгө алып турабыз. Арменияда 93 сом, Тажикстанда 87 сом, Өзбекстанда 81 сом. Дистопилова бизде 75 сом, орточо баасын айтып атам, урматтуу депутаттар. Россияда 75 сом, Белоруссияда 82, Арменияда 92, Тажикстанда 104, Өзбекстанда 103. Ал эми Казакстанда бир топ ылды. Бензиндин баасы 92-ники 32-33 сомдун тегерегинде, ал эми дистопливаныкы 47 сом. Себеби өзүңүздөр билесиздер, Казакстан ири нефти чыгаруучу өлкөгө киргизип кирет, ошондуктан булар биржа аркылуу сатып, ошонун разницасы менен ички компаниялар субсидия кылып туруп, бааны 30 сомго чейин ылдыйраак кармайт да. Ал эми биз эмне себептен Казакстан албайбыз деген суроолор берилет көп жолу. Себеби дегенде бирдиктүү нефти тармагы боюнча саясат ЕАЭС мамлекеттеринде 2025 жылдын 1 январынан тартып ишке ашат да. Бардык өлкө ошондой келишимге келген, келишимдин шарттарына. Ал эми ага чейин баягы келишимдин шарттары менен иш алып барабыз. Ошол эле убакта бүгүн Казакстандан алыш үчүн аларга экспорттук пошлина төлөйбүз. Аны эсептегенде Россиядан алганга караганда таасири бир топ жогорураак болуп калат да. Ошон үчүн биздин ишкерлер ошол жактан ташып атат. Бул жеке жактар. Бүгүнкү күндө запастар, 2 айлык запастар бар. Күнүгө алып атабыз маалыматтарды. Бир убакта өзүңүздөр билесиздер, 7 күнгө чейин запастары түшүп кетип, бая Казакстанда жана Тажикстанда ири кырдаал болгондо. Ошол убакта биздин министр кабинети тийиштүү чечимдерге барып, анан ошол дефицит кылбай, ажиотаж кылбай кармаганга жетиштик да. Мен айтар элем, бая салыштырмалуу туруктуу, бирок көптөгөн кайрылуулар бар, иштер жүрүп атат мыйзам чегинде. Ал иштер биринчиден талдоолор, мониторингдер. Ошондой эле түз жөнгө салуу кирген жок. Себеби дегенде мыйзамда белгиленген тартипте 20%'dan жогорулаганда гана түз жөнгө салуу кирет. Ошон үчүн жаңы мыйзам долбоор сунуштадык. Азыр жогорку кеңеште комитетте каралып атат. Ошол чекти алып атабыз. Жөнгө салуу киргизүү боюнча ГСМге социалдык азыктаргачы ушуну сунуштадык. Ошону колдоо берсеңиздер жакшы болот эле. Жалпысынан ушул аймактар боюнча да маалыматтар бар. Анан өзгөчө көп берүүчү суроолор жанагы разница болуп атпайбы? Ал жерде бүгүнкү күндө транспорт чыгымы абдан жогорулады. Ошол эле убакта өзүңүздөр билесиздер, былтыр чаткалда бир топ жогорулап кетип, анан ал жака биз сунуштап жана партнер нефть деген компаниясы бүгүн заправкасын ачты ал жерге. Мына сиздер дагы колдоо бердиңиздер, урматтуу депутаттар. Анан ошол бааны кичине туруктуураак кармап атабыз да, же болбосо жеке жактар каалагандай бааны коюп, өздөрү каалагандай иш алып бара берет экен. Ушундай ыкмалар менен иш алып барып атабыз. Рахмат. Суроолорго өтсөк, урматтуу депутаттар, анда биринчи сөз Марат Молдоновичте. Бизде могу дизельный топливо менен бензин канча бир жылга сарпталат Кыргызстанда? Антимонополия. Жогоруда белгилеп кетти, бензин курпасы 460 миң, ал эми дистопливо 485 миң тегерек да. Это ушу менен керектүү. Жалпы керектүү. Бул жерге авиа дагы бар, ошону кошкондо. Жок, именно дистопливо менен элге жана керектелүүчү бензин. Ошо канча бизге потребность бир жылга? Бир жылга 1 миллион тоннага чейин, жарымы дистопливо, жарымы бензин. Ушундай, жарымы бензин, жарымы дистопливо. Азыр эми бизде мына силер эмнеде жүрөт да, Орусия Федерациясы энергетика министрлиги биздин кайрылуубузга жооп катары дейт 2023 жылы индикативдик баланстарды макулдашууга мүмкүндүк берет деп эсептейт дейт, туурабы? Ошондо сиз азыр могу жерде берип атпайбызбы? Индикативдик баланстар бул эми бул келишим эки мамлекеттин ортосунда беш пошлина өтө турган келишим да, туурабы? Эми ушул жерге биз могу жерден суранып берилип атканда могу дистопливо азыр эртең эле жаз келет, дыйкандар кыйналат. Опять антимонополиянын
кыйкырып чыгышат, неге баа кымбат деп кетти. Ушуну эми турукташтыруу үчүн ушу дизель менен бензинди ногу индикативдик баланска макул болуп атканда сүйлөшүүлөр менен бизге канча керек болсо ошончону макулдашып койсок болбойбу? Эми бул жерде энергетика министрлиги иш алып барат, ушулар жооп берсин. Энергетика министрлиги жооп берсин. Мен жооп берип койсом, бул жерде сүйлөшүүлөр болгон, керегинче беришет аларчы. Ошо кошумча кат менен эле кайрылабыз, мунча керек болуп атат депчи. Мисалы үчүн муну чийки мунай 50,000 тонна биз 1 грамм да алган жокпуз. Алар айтып атат да, силер калашыңарча бергиле, ошону калашыңарча берели. Жок, ал мен чийки мунай жөнүндө айткан жокмун. Бизге эртең жазында эмне керек? Дистоплива, бензин керек элге. Ошону айтып атам. Аларда кошумча кат менен согласа. Ал кээде 1,5 миллион тонна кетет экен го муну эме менен. Туурабы? Именно бензин и солярка, дистоплива биздин элге. Сиз азыр баарын кошуп айтып атпайсызбы? Ошол 1,5 миңден хотя бы 485 эмес 700,000 тонна алып койсоңор сүйлөшүп, да контракт түзүп койсоңор. Кечээнки эле көмүрүңөрдөй болот да. Кечээ көмүрдү миң кушту жагабыз дедиңер. Туурабы? Бурунку министр соглашение кылган. Жок, биз бияк менен анан болбой калды. Бияктан алып алсаң азыр сколько-то мамлекетке ушерип келип атпайбы? Эртең да ошондой болбош үчүн муну бар ыйласаңар да биздин Кыргызстанга жете турган солярканы хотя бы толугу менен ушу мен мамлекетке беспошлино Россиядан кире турган болсо могу келишим негизинде. Анда эртең силер коркпой отурасыңар да. Эртең элибизге жетет да. А жаз эртең эле келет 2-3 айдан кийин. Ошон үчүн айттык жаздын камын кышта көр деп. Ушуну азыр көрүп койбойсуңарбы? Силер газы берди, силер бизге алып келдиңер, колдоп берип коюлач деп. А никто не добивается, там нам 1,5 миллиона керек, ушуну мынча солярка, ошону биз 50,000 камдап коёк деп. Мен ушуну айтайын деп атам. Туура эмне кандай дейсиз, туурабы антимонополия? Эртең силерге жеңил болот. Марат Молдонович, эң туура суроо көтөрдүңүз, себеби сиздин тажрыйбаңыз дагы бар. Бул жерде былтыр биздин урматтуу президентибиздин тапшырмасы менен көбөйгөн. Ошо дистоплювадагы анан бензиндагы бүгүнкү күндө керектөөнү толук кандуу алып келип атат. Бул жерде ассоциация нефтетирелерде отурат төрагасы. Толук кандуу алып келип атат. Ал жетпеген учурда тийиштүү иш чараларды ошо энергетика министрлиги жүргүзүп сүйлөшүүлөр жолу менен алышат да. Анан бүгүнкү күндө баягы экспортту чектедик, алдагы ушуга таасир берди да. Чыкпаганга бир топ кармалып атат, өзүңүздөр көрүп атасыздар. Ошонун баардыгы кел баа саясатына таасир берип атат. Бирок сунушуңуз абдан туура, мен колдойм. Могу немени ушул эгерде киргизип койсоңор жетиштүү дистопливаныч эртең баасы да кымбаттабайт да, ойнобойт да. Уже Россия менен келишим бар, биз мунча алабыз. Биздин потребность мамынча деп, туурабы? И бензиндин баасы да мына дистопливанын баасы да кымбаттабайт, арзандабайт. Ошо Россиянын келишими менчи берет. Бизде постоянно эле проблема жазында. Таппай калып атпайбы дистоплива, жетпей таш берип атпайбы? Болуп атпайбы муну да, жылда эле көрүп атпайбы? Где вот проблема болгон жок деген жылда айтылачы дистоплива боюнча. Болуп атат последний 5-6 жылдын ичинде. Ошон үчүн ушу келишимди муну силер түзүп койсоңор, барып дагы сүйлөшүү жүргүзүп туруп. А много аз азыр 485,000 тонна дистоплива, это не хватит Кыргызстану. А сделать надо, чтобы ошол жетиш керек. Эртең дыйкандар кыйналбаш керек. Ушунун үстүнөн иштегиле жакшылап тур, дагы сүйлөшкүлө. Маалымат берсем болобу? Бул боюнча сүйлөшүүлөр болду. Алар заявка бергиле деген өзгөртүү заявка бергенбиз. Азыр жоон боюнча да маалымат беремиз результаты боюнча. Мен азыр көйдү, бул эски маалымат да. Мен азыр жана сиз ушу берген маалымат менен сиз айткан жоксуз да, вот бизге Кыргызстанда дыйкандарыбызга мынча миң дистоплива, бензин жөн эле койчу, бензин табылсын. Эртең жазында мынча дистоплива керек, керек делет деп. Анан биз мончосуна келишим түшүп атык, эртең дагы мынчаны кошобуз деп айтып койсоңуз, могу вопрос менен көтөрбөйт элем да. Туурабы, кандай дейсиз? Ушуну карагыла, ушуга мынау эртең мына ушу эгерде Россия Орус Федерациясы макулдугун берип атат деп атсыңар ушу келишимге, эртең түзүлбөй калып элде жок болуп калса силер күнөөлүү болосуңар. 8 грамма үчүн мен айтып коеюн. Кандай дейсиз? Туурабы, туурабы? Рахмат. Рахмат. Анда менде да суроо бар. ГСМге болгон бааларды турукташтыруу үчүн бул министрлик кабинетинен 2 миллиард сом бөлүнгөн, э? Кайсы компаниялар, частный компаниялар алган бул? Сиз жана айтып кеттиңизби, эки компанияны? Туура айтасыз. Бул жерде ассоциация нефтиредер отурат, ушулар эме кылды? Жооп берсе уруксат бересизби? Төрагасы. Саламатсызбы. Азбек Адыкулович, эки компания, ири компаниялар бирөө. Бири партнер неф, бири Ретпетролиум. Анткени бул эки компаниянын ар бир районда, ар бир областта өздөрүнүн нефти базасындагы заправкалары да бар да, АЗС-тер да бар. Эми 2 миллиардды булар эки компания бөлүп алып келип атат да бүгүнкү күндө, э? Бул 2 айлык мөөнөткө берилген. Ошол учурда өзүңүз билесиздер, баягы июнь айында
keskin türdö Rusiyadagı nefti kayrastуу иштетүүчү заводтор баягы февраль айында Украинада окуялар башталгандан кийин кескин түрдө жогорулатып баштаганда ушундай бир сунуш берип анан министрлер кабинети тарабынан колдоо жүргүзгөндө ушул компаниялар 1,5-2 айлык корду бул жерден түзүп кескин түрдө мунай заттарга бааны жогорулашына биз тоскоол койгонбуз да. Ошо 2 миллиард сом бул 2 айга эле берилип атабы? Ооба, кайрылып берилген июнь айында. Жетиштүүбү? Жок, андан кийин дагы бир жолу берилген, бирок андан азыраак көлөмдө, бирок бүгүнкү күндө ал дагы кайрылып берилди. Кайрадан 6 айга, э? Бул боюнча дагы акча кошумча министрлер кабинетине бөлүнөбү дагы кошумча каражат же ушул 2 миллиард менен токтойбу? Ошол менен эле токтолду бүгүнкү күндө, анткени өзүңүз билесиз, август айындарында, июнь аягында кичине турукташып калган баалар, өзүбүздүн компаниялардын баарыгы 1,5-2 айлык корлору бар болчу. Ошондуктан андан ары уланган жок бул. Бул каражатты кандай көзөмөл кылып атасыңар анан? Жок, кайрылып берилди бүгүнкү күндө бар. Көзөмөлдө да, э, баарыбы каражат бөлүнгөн. Бул жерде 3 тараптан болуп түзүлгөн ошо компаниялар министрство финансы аркылуу анан бүгүнкү күндө толугу менен кайрылып берилди кредиттер. Рахмат. Дагы бир суроо, бажы билимдигине, билимдигин талаптарына ылайык бүгүнкү күндө МПЗлар К5 деген безин чыгарууга тийиш да. Бул боюнча кандай иш чаралар жүрүп атат? Ким жооп берет бул боюнча? Менде андай маалымат жок экен. МПЗлар боюнча. Кызыкпадыңарбы? Кантип билбейсиңер? Бажы билимдигин талаптары ушундай да. Азбек Аткоевич, мен бир айтып койсом болобу? Ә, болот, болот. Бул маселе боюнча комитет министринин төрагасынын орун басары Бакыт Эргешевте 1-2 жолу жыйын өткөн. Акыркысы 1-2 ай мурун болгон болчу. Ошондо бизде мына ири компаниялар 3 эле МПЗ бар да, ошондо могу жунда биз немени бүгүнкү күндө техника экономикалык обоснованиясын карап жатабыз. Жакын арада баштайбыз деп айткан да, бирок бир дагы МПЗ бүгүнкү күндө модернизациядан өтө элек дагы эле баягы эски эч кандай экологиялык класска илинбеген биз өтө төмөнкү сапаттагы мунай заттарды чыгарып атабыз. Мына бүгүнкү күндөгү ушул шаардагы акыбалда ошого байланыштуу болот да, баягы сапаты жок бензиндер, сапаты жок дистопнолор келип атат да. Түздөн түз байланыш бар, анткени К2 деген бул эч кандай экологиялык стандартка жатпайт, ал баягы мусор дегенди билдирет да, мындай айтканычы. Ал жерде эң баягы зыяндуу азот оксиди менен да сераны күкүрттүн баягы калдыктары алар, мисалы үчүн К4 алсак Евро 4 стандарт, анан К2 салыштырсак айырмасы 50 эсе да. Эми бул түздөн түз тийиш да, өзү ушул сапатка өтүшүбүз керек туурабы? А министрлик билбейт мына бул боюнча, даже маалыматы жок, эч кандай иш чара болбой атат. Так, анда экинчи суроо геология департамент директоруна да, мындай суроо. Бизде мунай газ чыккан канча кен бар бүгүнкү күндө? Алардын запастары билесизби? Саламатсыңарбы, урматтуу депутаттар. Азыркы күндө республика боюнча 50 лицензиялык аянт бөлүнүптүр. Ошонун ичинен 3 түпкө бөлүнөт. Биринчиси поиск деп коет, экинчиси разведка, үчүнчүсү разработка деп. Бардык аянттар биздин өлкөбүздүн түштүк региону жайгаштыр. Поиск боюнча республика боюнча 9 лицензия бар, разведка боюнча 17, разработка боюнча 24. Основной иш чаралар жүргүзүп аткан азыркы тапта биздин мамлекеттик мекеме кыргыз нефтегаз мекемеси ишмердүүлүгүн жүргүзүп атат. Ал ишмердүүлүгү баардыгы жанагы жогоруда айтып кеткендей түндүк региондо жүрүп атат. Рахмат, түшүнүктүү. Анда кийинки сөз, менде сөз бүттү. Кийинки сөз ким жазылды эле? Алиш Абилович сиз эле? Анын сөз сизде. Рахмат. Бул жерде биринчи кезекте кеңешти өз кылуучу жана сиз дагы баяндама бердиңиз, анан бул энергетика министри баяндама берди. Башында тактап алышыбыз керек да, бул тармакты, бул саясатты ким контролдойт? Мындай чечкенсиңерби? Бул жерде негизги бул жоопкерчиликти экономика министри алыш керек эле. Эсиңиздерде болсо, жыл башында ушул жерде эки министрлик бири бирине талашып тартышып бизге кирбейт деген тема болгон.
Ошондон бери кандай чечим болду? Кайсы деңгээлде? Эмне себептен мисалы бул Сабырбек Окушевич, сиз баяндамачы болуп калдыңыз? Сиздер бул тармакты толук кандуу көзөмөл кыла аласыңарбы же экономика министри көзөмөл кыла алабы? Бул экономика министринин көзөмөлүндө, бирок маалымат мага тапшырылыптыр, ошон үчүн материалды окуп беттим. Анан сиздердин сурооңуздарга да анча-мынча жооп бере албай калып аткан себебим ушул. Мен эмне себептен суроп атам? Себеби бул сиздин компетенцияңызга кирбейт азыркы күндө. Сиз эмне баяндама бер десе эле келип жазып бергенди окуп кое бересизби? Сиз айтпайсызбы ушуга чейин? Бул жерге мен жоопкерчиликте эмесмин деп. Sizin vaşı teşeğiniz yok bu jaka, Energetika Ministerliğin. Ce kayradan çeçiştin eri, bu bir yıl aralıktan beri uşul talaş tartış maselesi bol gönül tattı özü. Ne güzel. Sağzır. Bu ekonomik hükümetin çeçim boyunca mini energi ötkün. Uşular cevap geçirildi. Anam bilmeyiz de otur. EAS boyunca biz ötkün. EAS boyunca. Gelişimlerde biz karavatas. O antimonopoliya taktap. Кечиресиздер, мен тактап беретинде туура белгиледиңиз. Буларды саясатты ошол бүгүнкү күндө энергетика министрлиги алып барат, анан индикативдик балансты дагы ошолор алып барат да. Ал эми буга тарабынан айтканым себеби, бул жерде монополдук деңгээлге болгон компаниялар бар, биздин көзөмөлдө. Мыйзам чегинде дагы ал жагына биз жооп беребиз. Анан жалпысынан экономика министринин алдындабыз биз. Аларга тиешелүү маалыматтар болсо даярмын берүүгө. Жо, рахмат. Ал жагынан сиз боюнча маселе жок. Баа боюнча сиз контролдойсуз. Азыр мындан 6-7 ай мурда ушул талаш болгон, ошол талаш маселе чечилгенби деп тиги министрдин орун басарынан сурасам, бизге кирбейт деп атат дагы деле. Сиздердеби, Сабырбек Окушевич? Айша Булач, кечирим сурайм. Начальник управления госполитика Өмүрбек Чеңишбеков. Биз баягы эки мамлекеттин ортосундагы келген объемдор бизде. А переработка нефти баягы чыгып атпайбы биздин Кыргызстандагы? Бул экономика министрлигинде. Энди ал өнөр жайга карайт да. Өнөр жай саясатын бүгүнкү күндө экономика министрлиги алып барат. Азыр биздин замминистр жооп бере албай калсы, Бекушевич. Баягы К3, К2 деп атпайбызбы? Ошого өттүү деген суроого жооп бере албай калды да. А калган баягы ортодогу балансты чыгаруу бул бизде. Макул, жакшы экен. Бул жерде аппарат сиздер дагы терең изилдеп туруп, экономика министрлигинде чакырып койсоңор жакшы болмок экен. Ушунда бир эске алып койсоңор мындан кийинчи. А, барбы сиздерде? А, сизде кандай сиздин оюңуз? Бул жерде жазылып отурду. Саламатсызбы? Экономика министрлиги уруксат болсо арасында түндө сүйлөп берейин. Кулматова Гульсина, заведующая сектором военно-технического сотрудничества. По переводу на К5 и К4 у нас сейчас проводятся работы по Кыргызнефтегазу. Сейчас у них ТЭО разрабатывается, у них компания выиграла арабская. ТЭО у них разрабатывается в течение по договору 4 месяца уходит. Это в конце декабря у них будет уже готово, ТЭО и аудит на модернизацию. По Джунди на сегодняшний день проводятся работы по модернизации. Сейчас у них основная проблема – это по НДС идет. Вопрос НДС сейчас рассматривается в кабинете министров по освобождению, по НДС вопросу. Вот это основной вопрос сейчас у нас – НДС. Рахмат. Егер де азыр могул бөлүм башчы айтып атап кеттиңиздер, сиздер ЕС алкагындагы тармакты биз тейлейбиз деп. Макул. Сиздерге өткөн болсо, могул уже жыл бүтүп атат. Азыр коллегалар айтып кеткендей, жазга, мынау кийинки жылкыга уже мындан 2 ай мурда заявкалар берилип баштайт эле. Индикативный балансты канча 2023 жылга ала турган. Канча жолу ким менен кайсыл жерде встречалар, жолугушуулар, сүйлөшүүлөр болду? Бул негизинен ВКС режимде өтүп атат. Ай сайын бир жолу жолугуу болот. Ошол жерде талкууланат. Макул, талкуулапсыздар. 23-кө биз эми основной бул Россия Федерациясынан алабыз. Канча тонна дизель, канча тонна бензинди уже ала турган болуп чечилдиңер? Азыркы мен докладымда айтып кеткен ушул 23-жылга бекилген көлөмдөр болчу. Рахмат.
Bu bizge yetişti. Sebebi buğa çeyinki kaysı kim, kaysı tarmak sayasat jürgüsü dağı alar birgen balanstan göğürök surap jürüşmökte. Sebebi bizge poşlinasız. Hazır bunu antimonopolyada kaytıp getti. Eğer 5 poşlin alatıramız yok, 2 somga jakın summa bizge her bir litrine arzanırak buladı. Oşonu da göğürök göngül burup alsanızlar. Oşondayla ekonomika ministri, sizlerden ministerinizler gelgende dağı özüüzdün baya junda boyunca malumatın bergen hazır Kıtaylardı gütotasızlar sizler alar kaçan gana özlerinin versiyasını alıp kegendeyen iş çürüt. Hazır bul al boyunca bizde malumatımız var. Yemi bul ceride hazır. Siz bağ boyunca aytotas kengeş tayla kuş. Kengeş boy doskuluç. Siz de mındayda birinci gezekte bizde Kazakistan'dan giyinki arzan bizde turat. Al çındık. Boyun kalış gerek. Birok kanday bol bolsun oşol Rusya bergen bağa bağının aylanasında bağ götürüp çürüyoruz. Anı biz toluk kandığı sebebi biz koyu vergen biz bunu biz kontrolde albaysız sizdeli. Kim bol bolsun kontrolde albayız. Anımda açık açınızlar gerek. Siz hazır bizden hareketmenin 5 somgo 6 somgo çürü otam ben tıkır gözüm ölge al otam de ayt otas. Dura. Birok eğer de Rusya zavod özü 100 dolarga 50 dolarga götürü oturamaz alardı çürü albaysız da bari. Alardı kontrolü albaysız. Oşon üçün açık zarayını aytışınız gerek. Durabı? Dura belgilediniz. Men aytkan biz tasir berdik dep belgiledim bile. Birok biz 90% ошол Россиянын экспорттук баасына көз карандыбыз бүгүнкү күндө. Аны ачык айтышыбыз керек. Себеби ал жерде баалар көтөрүлсө, бизди ички рынокто көтөрүлөт, түштө түшөт. Бүгүнкү күндө кичине турукташа баштады, өзүңүз билесиз, бензин боюнча. Ички рынокто да кыймылдоо бар. А эгерде биз азыр бензин баасын кескин түшүрүсөк, анда дистоплинин баалы көтөрүлөт да. Ошон үчүн биз ушундай сурандык, сунуш бердик. Бирде мындай негизсиз баа көтөрүүнүн алдын алып, туруктуу баа саясатын жүргүзүү боюнча биз сунуштарды берип атабыз. Анан бизде баягы 3 монопольдук деңгээлде компания бар. Ал жерде биздин талаптар бар. Атаандаштык мыйзамда беленген. Ошо талаптарды коюп, мына бүгүнкү күндө ири компанияларга мыйзам бузуу боюнча бюджетке 161 миллион чегер бердик да. Ошонун ичинде кээ бир компаниялар болушу мүмкүн. Ачык айтканда, рахмат. Рахмат. Кыргыз нефти газ Нурланбек Касымбекович бар да? Ооба. Сиздерде бүгүнкү күндө биздин эми ички өзүбүздү ала турган болсок эң мамлекеттик ишкана бул Кыргыз нефти газ азыркы күндө эң ишенип турган сиздер болуп атасыздар да. Бүгүнкү күндө канча айына канча продукция чыгарып атасыздар? Количествосу кандай, каяка сатып атасыздар? Так. 22-жылдын ичинде 11 айда нефть добыча 161 миллион 422 миң. Кайталап койсоңуз түшүнүксүз болуп калды. Добыча фактически нефть 161 миң тонна. 161 миң тонна 422 тонна. Миллион жок, а? Жок. Газ 26 360 куб. Миң куб. 26 360 миң куб. Бензин 13803 куб. Дистопливо 46390 миң куб. Мазут 61577 тонна. Бензиндин баасы А80, НДС-и жок, 45. Дистопливо, НДС-и жок, 1 литр 65 сом. Мазут, НДС-и жок, 24 000 сом, 1 тонна. Рахмат. Бул жерде сиздерде азыркы күндө ушул өзүңүздөрдүн НДС-и жок, азыр сиз атап кеткен баалар дистопливо 65 сом, бензин 45 сом деп атасыз. Бул бензин бул К2ге деле жетпесе керек сиздердики, э? А80 да? А80 да? А80 бизде бирок көбүнчө производстводон алынган да.
экспорт кылабыз. Потому что бизде производство болбойт. Себеби ушул азыркы күндө бизде кеңири эле сиздерде запас. Элге мында свободно эле сатасыздарбы? Ооба, мындай. Свободно эле. Ушул баалар менен. Ушул баалы менен элге кеңири сатасыздар. Ооба. Рахмат. Кеңеш Досқұлович. Эми мынау жана сиз баяндамаңызда дагы айтып кеттиңиз өзүңүздө. Чындыгында сиз дагы сунуштама берсеңиз энергетика министрлигине. Себеби бул жактагы канчалык бул жерде баадан дагы биринчи кезекте объем келиш керек да, азыр коллегалар туура белгилеп кетти. Ал жерде момент келгенде жазгы талоо иштери болот. Жыл сайын ушул дистопливо тартыш болуп калат да. Керек болсо 100 сомго болсо дагы алам дейт, бирок дистопливо жок болуп калат. Ошон үчүн энергетика министрлиги эртерээк сиздер жолугушуу өткөзүп, ВКС кылып эле отура бербей, барып дагы бир сүйлөшүп, суранып, керек болсо товарды бөлдүртүп алсаңар, баасын бул жак контролдой берет. Рахмат. Рахмат, урматтуу депутаттар. Суроо бүттү. Кабадылы. Анда урматтуу депутаттар, чечим долбоору мына барыңыздарга таркатылып берилген. Эми уруксат этсеңиздер, чечим долбоорун добушка коем. Добуш берсеңиздер. Алымча кошумча менен, макул, каршы жок, чечим кабыл алынды. Чакырылгандар бар берсеңиздер болот. Уруксат болсо, мен министр энергетикага эле орун басарына. Мен өткөн комитетте жыйында айттым эле Бишкек соолар боюнча. Кагаз жүзүндө беребиз дегенсиңер, бирок берген жоксуңар же кандай алышым керек? Сиздер билесиздер Бишкек соолар боюнча. Ошону эле айтайын дегем. Тактап туруп берип койсоңуздар. Сабырбек Укуш. Сиз эми жакында болдуңуз. Мындай сизге көп жана кылбай атабыз. Эми сиз жакшылап даярданып келиңиз малдар менен. Макулбу? Кийин катыраак айтып коюшуңуз мүмкүн. Ошон үчүн даярданыңыз жакшылап.